максатсыз адам менен сүйлөшкөнчө маанилүү китеп ук. Рух азык YouTube каналы. Казат Акматов, Архат, 3-чү бөлүм. Твиттеги окуунун 5-чи жылында Маниасонун ата-энеси күтүүсүздөн Лхасага келип калышты. Келебиз коебуз деп эч кандай кабар беришкен эмес. Таңкы саат 6:00 Маниасо кезектеги сабагын алмакка Ламатсуунун илим бөлмөсүнө барган. Атаңыз менен энеңизди сагындыңызбы, уулум? Деди Лама сынагандай жылмайып. Жок, сагынган жокмун. Бирок көрүшүп койсоңуз болот. Алар эми сиздин тилиңизди түшүнбөйт. Айткан сөздөрүңүздүн бирине да макул болбойт. Бирок сиз капа болбоңуз. Акыл эси толгон чоң киши 3 жашар бала менен талашып тартышпайт да. Мен сизди түшүнбөй турам, улуу Лама. Мени Кыргызстанга ата-энеме жибергене турасызбы? Атенеңиз бул жерде, мейманканада сизди күтүп отурушат. Атенемби? Кызык. Алдыңызда 5 жылдык окууңузду жыйынтыктоочу татаал сынак турат. Андан соң 3-чү көзүңүздү ачабыз, уулум. Атенеңиз дал ушул чоң сыноолор болоор алдында беймаал келген экен. Сиз менен көрүштүрбөй койсок да болбос. Бирок эч бир толкунданбай, көңүлүңүздү дүрбөлөңгө түшүрбөй, 1 сааттан кийин кайра келишиңизди күтөм. Маниасо бир жеңи индей күрөн кызыл тарпа чапанын, ошондой эле түстөгү жука таар топусун кийип алып, мейманкананы көздөй шашылды. Дөңүлдөй чоң-чоң арыштап келе жатса, атасынын элеси көз алдына чала ула тартылат да, энесинин өңү такыр эсине келбейт. Ошенткен сайын өспүрүм атенесинин жүздөрүн көрүүгө кызыкты. Уулум, берекем, деп айзада ордунан биринчи учуп туруп, уулун кучактай калды. Бети башынан өпкүлөп, атасына кезек бербей атты. Кандай? Деди Саламат өзүнө кезек келгенде уулун бооруна кысып. Кандай турасың? Ом мани патмахум. Эмне? Деди Саламат оңтойсуз кызарып. Өз тагдырыңыз өз колуңузда деген сөз. Ошентип учурашат бекен булар. Ова, деди Адилет атасынын жинин келтирбейин деп. Байкаса атасы баягы эле Саламат, өзүнө бирдеме жакпай калса түз эле сүзө качырчуудай. Боюңмага теңелген турбайбы? Деди атасы баласына. Келчи бери, теңешели. Алдагы чапанын кантет деги шөлбүрөп, эмне кездемеден тигилген өзү? Такыр арыктап бүткөн турбайбы? Каралдым десе. Айза да уулунун бети башын сылагылап, чапанынан кармалап көрдү. Курсагың ток жүрөсүңбү деги? Эмне тамак берет экен биякта? Ар кандай апа? Спорт жок бекен, эмне булчуңдарың шалбырайт? Саламат баласын каруудан кармап өзүнө тартты. Биякта дзюдонун 3 түрүн сабак катар өтөбүз. Анда эмне булчуңуң жок? Койчу Саламат, булчуңду коюп башканы сурасаң, ден соолугуң кандай балам? Эч жериң оорубайбы? Аруун кармаган жокпу деги? Эч жерим оорубайт апа. Таштанбай ким келген жокпу? Ал байкең деген доктор наук болом деп жанын сабап жүрөт. Америкага командировкага кеткен. Жылдыз жеңең 2 бала төрөп берген. Жакшы аман эсен турушат. Ии баса, мынакей сүрөттөрү. Айза да чемоданынан бир топ сүрөт алып уулуна берди. Сүрөттү анан биз кеткенден кийин көр. Окууң эмне деген окуу? Ошону айтып берчи андан көрө. Атасы уулун столго тартып отургузду. Чын эле эмне деген окуудасың каралдым? Таштанбай экең ар кайсынын эле башын айтат? Деди апасы кошулуп. Адилет апасын бир карап, атасын бир карап кыйналып турду. Толук айта албайм. Биздин окуу негизинен адилеттиктин окуусу. Доктурдун окуусу дебедиң беле үйдөн кетип атканда? Саламат кызалаңдай түштү. Жашыруун жагы бар го, окууңдун, уулум, деди Айзада абалды жумшартайын деп. Жашыруун жагы бар, бирок азыр өзүм да билбейм апа. Жакында сынактан өтөм, андан кийин көзүмдү ачышат. Көзүң эмне жабыкпы? Ачык эле турбайбы? Акырын сүйлөчү Саламат. Жок анан үйдөн эле селхозду окуса болмок? Өзү ит куштарга жакын эмес беле. Тилин билчү. Азыр ветврачтын баары акчаны тим эле шыпырып атат. Бир эле укол 600 сом азыр.
Часны мал доктор азыр тимеле чай палат бас албай. Көзүңдү ачкан эмнеси уулум? Аны бизге айтсаң болобу же болбойбу? Азыр өзүм да билбейм апа. Айтпай эле коёюнчу. Жо, сен эмне деген сабактарды окудуң деги, ошону айтчы. Астрономия, физика, метафизика, математика, астрология, медицина, философия өтө көп предметтер. Саламат уулуна эмне деп айтарын билбей такалып турду. Анан ал оозун камдап сүйлөгүчө адилет озунуп. Жок, андай эмес ата. Бизде факультет деген болбойт, бизде багыт деген болот. Саламат уулун карап таңыркап калды. А сен кайдан билдиң мен эмне деп сурарымды? Окуп, үйрөнүп атам. Физиогономия деген сабак бар. Адамдын ойлогон ою жүзүнөн окулуп турат. Саламат уулун жиркенгенсип карады. Дагы эмне деген өнөрдү үйрөндүң? Агни йога багыты негизги багытым болот. Азыр медитация менен салмагымды 10 килого дейре төмөндөтө алам. Учууга жакындап калдым. Кой балам, деди Айзада чоочуп. Кел отурчу. Могул тамактардан жеч. Үйдүн тамагын сагындың го. Кел кой. Салмагыңды эмнеге жоготосуң го кой. Ден соолукка зыян болбойбу? Адилет каттама май токоштон үзүп оозуна салды. Жанагы таштан деген дөөдүрөк чаргыты бар нерсени айтканда эле түшүнгөм. Мунун окуусу окуу эмес экенин. 5 жыл болду. Жыл сайын акча салам. Кана майнабы? Кана. Эми азыр окуусун бүтө элек да. Э кудай, жөн эле демите бересиңби? 5-чи курска дейри эмнеге окуп атканын билбесе, анан кандай адис болот? Өзүң ойлочу. Быйылдан кийин акча жибербе ата. Быйылдан кийин силерге көп акча салып турам. Саламат уулунун сөзүнө кызыга түштү. Кайда акчаны саласың? Өзүң окуп атсаң. Тамам. Болгону сен апамды урушпа ата. Бүткүл акчаңды кайтарып берем. Жо, мен сени карсысың деп аткан жокмун. Кандай сүйлөйсүң өзүң? Мен сени билим ал деп атам, адис бол деп атам. Адилеттиктин окуусу дейсиң. Ошондой да окуу болчу эле. Андай окуу жок бул дүйнөдө. Адилеттик өзү жок болсо, анан окуусу болчу эле. Тамактан алчы каралдым. Атаң бир чети туура айтат уулум. Мен бул жагынан кошулам атаңа. Адилеттик деген жок нерсе го. Билесиң да баягы мыкачы агаңдычы. Үч уюбузду тирүүлөй кескилеп көтөрүп кеткеничи. Ошону атаң сотко кестире албай койбодубу? Туура 4 жыл кармашты. Акыр аягында күнөөсү жок деп актап ийди сотчу. Атаң нерв чинди болуп кала таштады тимелечи. Туура 1 ай төшөктөн турбай жатып калды. Карабайсыңбы? Ошондон кийин колдору беттери ала болуп кетти. Адилет атасын эми көргөнсүп таңыркай карады. Чынында эле капкара колдорунда, мойнунда, кулак түптөрүндө аланын тагы пайда болуп калыптыр. Мен дары чөп берем ата. 3 жолу айдын жарыгында сүйкөсөң айыгасың. Саламат өмүрүндө 1-чи жолу жылмайып аткансып бети башын араңдан зорго тыржыйтты. Ошондой десең, биздин эсти оодарбай. Анда мен жүгүрүп барып ап келе коёюн чөптү. Убактым бүтүп калды. Ой, биз менен болбойсуң жок дегенде бир сутка. Андай болбойт ата. Бир гана саатка уруксат берет. Адилет жүгүрүп кетти. Ой, энең дурайын. Түрмөгө түшкөнсүп. Баласы кетер менен Айзада үшкүрүп полго отуруп калды. Көзүм тачат дейт. Учам дейт. Бул эмне деген окуу? Ияк окуй. Саламат. Аны мен сенден сурайын, таштан өкөөңдөн. Ал деле жаман болсун деген жокко. Ошол мунун башын тескери айланткан. Тээк ичинесинде эле. Балам такыр эле өгөй болуп калганбы? Үй жайды, мал салды бир сурап койгон жок. Молдонун окуусу да, кийген кийимин карабайсыңбы? Молдо болбой эле койсо болмок, каралдым. Болгондо да тибеттин молдосу. Анан бизге эмне кереги бар? Алып кетели баланы. Сен ортого түшпөгүн, айтып коёюн. Мен өзүм алып кетем. Деп Саламат жакшы эле комдонуп, керек болсо баласын билектен алып коюу бербей койчудай болуп турган. Аңгыча каалга ачылып башка бир жапкак көз неме кирип келди. Мына бу дары сизге, деди ал кагазга оролгон чөптү Саламатка сунуп англисче. А мына бул записка сизге. Айзада тиги берген кагазды окуса баласы минтип жазып коюптур. Апа, ата, мага таарын багыла. Келсем мугалимим күтүп атыптыр. Сабакка кирип кеттим. Кош кула.
Ененин шаа бою муздай түштү. Ун чукпай кагазды столдун үстүнө таштап койду. Саламат болсо аны окуур менен желкеси дүгдүйүп, көздөрү чанагынан чыгып, үңү кып-кызыл. Мен директорун арам, деди ал сыртты көздөй бой уруп. Ошентип Саламат жарым күн бою храмга кире албай, дарбаза кайтарган манах полиция менен мушташа кетип, кечке жуук мейманканасына качып келип, дароо эшигин ичинен илди. Инең дурайындар, камап салчуудай, деди бүткөн бою калчылдап. Кимди кокуй? Кечке сарылап жатып, көздөрү шишиген айзада эч неме түшүнгөн жок. Ал мени төш көтүртөт, инең дурайын. Мен дагы беттен ары бир койдум да баса бердим. Кимди дейм? Киргизбей атпайбы? Жанагы дарбаза кайтарган суолач. Кимди камап салчуудай анан? Сениби? Анан кимди камамак эле? Иштин баары ойрон болгонун түшүнгөн Айзада дароо чемоданын чогулта баштады. Бол тез, батырак кетели бул жерден, деди ал асынма сумкасын ийнине салып атып. Автобекетке чейин бир чакырымча жолду экөө энтеңдеп жөө чуркады. Мындайда деле кашайып унуа чыкпай калат. Дагы жакшы, жол эңкейиш. Ап келген тамагыбызды кайра алып кетип баратканыбызды кара, деди качып кутулдумго дегенсип, биртке жүрөгү оордуна келген Саламат эки ийниндеги зылыйган эки сумканын оордугуна ызаланып. Анан эмне? Талага таштайт белек. Тетиги кайрычыларга таратам инең дурайын. Таратсаң таратчы, соо тиер. Биздегиден көпко бул иттериң я. Мегиле кайрыса да калгыла. Келгиле. Саламат сумкадагы тамактарды жүгүрүп келгендерге бүт таратып берди да үшкүрүп отуруп калды. Бирок артыман кууган жок энең дурайындар, деп койду анан ал тээ артында калган Жахан храмын ызалуу карап терин сүрдү. Куубаган абийир болбодубу? Камалып калсаң эмне болот элек? Катмандуга кетчү бусик бош эле экен, 2-3 киши отурат. Айзадалар ошол экөөнүн артына жашынган сыпарып орун алышты эле. Саламат эле болбойт, улам үшкүрүп сыртка чыгып кайра кирет. Аңгыча бусик жөнөп кетти. Отурчай ордуңа, ойдолобой, деди Айзада эрин этектен тартып. Ошондон аз өтпөй автобус автобекеттен узап чоң жолго бурула бергенде Саламат капыстан эле айгай салып кирсе болобу? Эй, браток, останови свой машину, дейт ал орусча кыйкырып. Ойсак эмне болду? Деп Айзада жеңден тартса кайра анын колун силкет. Останови! Бети ыштанган саба түстөнгөн айдоочу Саламатты карап алып же эч неме түшүнбөйт. Токтот! Деди Саламат ошондо автобустун эшигине жетип барып каалганы муштады. Бусик акыры токтоду. Бас, түш, инең дурайын, деди Саламат аялына айкырып. Биз балабыздан биротоло айрылып кетип баратабыз. Сен ушуну түшүнөсүңбү? Айзада эмне дээрин билбей турган ордунда селеет. Бас дейм, түш! Сени кармап алсачы? Айзада эриндерин кыбыратып сумкасын ийнине сала баштады. Аңгыча бусиктин айдоочусу бирдеме деп ачуулана кетти. Кыязы акчаңарды кайтарып бербейм деп айтты окшойт. Не надо, деди Саламат ага кол силкип. Ошентип эрди катын кайрадан автобекетте кайрадан жогору кетчү машина издеп убара. Кудай шерменде кылып сени кармап албагай эле, деди Айзада баягы мейманканадагы бөлмөгө кайра киришкенде сумкасын ийнинен алып. Кармас энесин Нурайын, түрмөсүнө жатып берем. Булар кармайт деп балабызды таштай качабызбы? Айрылабыз балабыздан. Көрдүңбү анын башын кандай айландырышкан? Сүйлөгөн сөздөрүн карабайсыңбы? Тантыратып салышыптыр такыр. Эмне адис болорун өзү билбейт. Калп булардын окуусу. Саламат тар бөлмөнүн ичин сасыта бир сигаретти жарымына чейин тартып ийген соң аялын сүзө карап мындай деди. Сен баргын дарбазага. Аялсың, энесиң. Ыйла керек болсо, шолокто. Арызданам да. Кыскасы, алып чык бери баланы. Анан аны менен өзүм сүйлөшөм. Дөңдөгү Жахан храмынын темир дарбазасы өтө эле бийик болгондуктан түбүнө келген бейкүнөө адамды да үстүнөн ныгыра басып чүнчүтүп жиберет. Ушундай сезим чоочулап араң барган Айзаданын дароо жүрөгүн өлтүрдү. Ошентсе да аял электр кнопка таппаган соң
темирди муштуму менен секин түкүлдөт деле, эмнегедир ошон эле күтүп тургансып, кулпулары дароо шарактай кетти. Каалганы ачкан узун бойлуу арык полиция экен. Анын жагына жабышкан Марлини көрө сала Айзаданын жүрөгү шуу этти. Бая саламат эринен муш жеген кокуйдун дал өзү ушул болсо керек. Азыр Айзаданы билектен алып, кишен сала калчуудай. Кечириңиз, кечириңиз, деди аял англисче чалабула. Кимге келдиңиз? Ректоруңузга келдим эле. Бүгүн кабылдабайт. Эмне маселе боюнча? Балам окуйт ушул жерде. Кыргыз бала, Адилет. Аа, Миларепова, кыргыз, кыргыз. Сиз кимиси болосуз? Апасымын, мамасы. Мамма ми, мен киргиз албайм. Уруксат жок. Айзада бир паста дүлөй, муздак темир дарбазанын артында калды. Саламаттан өчүн алып кийрибей атат, деди аялдын биринчи ою. Бирок тигил полицай өзүн туткундап албаганга бир чети тоо кылды. Анан дагы бир пастан кийин гана Айзаданын аялдык сезимдери дуу козголуп, өз кара чечекей баласына жете албаганы үчүн, тагдыр эч күнөөсүз аны минтип жазалагандыгы үчүн каңырыгы түтөп, ушунчалык бактысыз болгонуна өзүн аяп жиберди. Улам бир бетин алаканы менен жаныса, экинчи бети ылдый ысык жаш шорголойт. Ал адегенде үнсүз эле өрөпкүп буулга берген. Бирок деми улам барган сайын көкүрөгүнө батпай, солуктап, ыйлаган доошу дарбазанын ары жагына эрксизден угула баштады. Демейде эненин жүрөгү деген жамандыкты ого эле биринчи сезчү эле го. Бул сапар андай болбой, эмнегедир ушул мүнөткө дейри, мына бул каргыш тийген темир дарбаза бет алдына тарс жабылганга дейри Айзада өз кан жанынан чыккан баласынан ажырамак түгүл кандайдыр бир алыстайм деп да ойлобоптур. Бу түбүң түшкөн аласал дүйнө ал үчүн үстү асты болуп көмкөрүлүп кетерин деги эле бир ойлобоптур. Ошол аламатты энеси эмес, атасы саламат тигинтип жолго чыгып жөнөгөн автобусту токтотуп айкырып, ой энең дурайын, биз балабыздан биротоло айрылып кетип баратабыз, деп отурбайбы? Эринин баркыраган үнү Айзаданын кулагына кайра-кайра угулган сайын аял өрөпкүп ыйлайт. Мына мындай ачуу шордуу эркек саламат эмес, Айзада өзү. Эне болуп туруп өзү биринчи сезбегенине ичи өрттөнүп ыйлайт. Бир кезде дарбаза капыстан кай четип ачылып, Адилет жап-жалгыз сыртка чыга түштү. Өспүрүмдүн өңү бозоруп, кебетеси катуу чоочугандай. Апа, деди ал Айзаданын кучагына кирип барып. Балакетиңди алайын, жалгыз каралдым. Кантип эле сенден ажырап калалы? Ажырабайбыз. Айзада уулун эки ийинден түртүп жүзүнө тике карады. Көздөрүн толо жаш чалып, даана көрбөсө да уулун тиктеп турду. Адилеттен эмнегедир жооп болгон жок. Айзаданын корккону дал ушул эле. Жүрөгү кабынан чыгып, кайдадыр жетип кеткендей болду. Жүрү, атаңа баралы, дегенге араң жырады. Мейманкананын бөлмөсүн саламат түтүнгө ыштап ийген экен. Тимеле өзү көрүнбөйт. Кел уулум, деди ал тумандын ичинен үн чыгарып. Сөздүн кыскасы мындай Адилет. Сен үйгө барасыңбы же жокпу? Ачыгыңды айт. Качан барасың? Энең экөөбүздү бүдөмүк кылба, так сүйлө. Окуумду бүтөйүн. Качан бүтөсүң, даанасын айт. Билбейм качан экенин. Ой, эго окуй. Ушундай да шумдук болобу? Чын эле билбейм. Бас андай болсо үйгө. Мен сени мындай кеңкелес окууга жиберген эмесмин. Мен бияктын кишисимин, ата. Эмне? Мен буларга керекмин. Силерге керегим жок. Кой балам, андай сүйлөбө. Мына мен энең турам го маңдайыңда, деп жанатан бери эси ооп отурган Айзада сөзгө аралашты. Керегим жок деген да болчу эле. Керек болгондо да кандай керексиң? Мал жанга каралаша турган киши жок. Кол жетпейт. Атаң экөөбүз дедек болуп бүттүк. Чочколорду көбөйткөнбүз. Уйлар жалаң колду карайт. Мына азыр ушул кезде муз олоп атат. Биринин артынан бири тууп, сен керек эмей анан. Мен булардын кишисимин, апа. Балким 40 жыл окуйм. Саламат чыдабай кетип ордунан ызырынып тура калды. Бас дейм азыр. Тапкан экенсиң шылдың кылганды. Турай катын, кеттик.
Al жүгүңдү. Кийим кечесин албай бе кокуй. Албайт. Ушуп айдын кетет. Бас. Саламат сумкасын ийнине ыргытты да адилетти колдон силке жетелеп жөнөдү. Сыртка жулунуп чыккан атасын адилет секин токтотту. Өзүнө тике каратып туруп, гипноздун ыкмасы менен бир аз жоошутуп, андан соң жыгылып кетпесин деп бир аз дубалга сүйөп турду. Апа, деди Маниасо. Атам экөөң бара бергиле. Тарым багла. Мен бардыгынан кечишим керек. Ламатсу Маниасону көпкө абайлап карап турду. Мынча эмне кабатыр болуп алгансың уулум? Бул кейпиң менен сынака барууга болбойт. Тигил кабинетке өтчү. Мен сени бир аз эс алдырайын. Ламатсу өспүрүмдү тактага чалкасынан жаткырды. Сен өзүңдү бийик секиден кулап түшкөн сыяктуу элестет. Эсиң ооп калган, эч нерсе сезбейсиң. Бүт денең өлүк. Бул кетүүгө дарманың жок. Буту колдоруңду серпкенге да алың жок. Мээңдин иштешин токтотуп кой. Медитация сабагында мындай көнүгүүлөргө маш болгон Маниасо устата айткандарды дароо аткарды да жүрөгүнүн кагышын 40 согушка дээри азайтты. Акырын тамырын кармап көргөн Ламатсу балага ыраазы болгон тейде дабышсыз басып бөлмөдөн чыгып кетти. Мына эми өңүң оңолду. Сынагыңа бара бер, Маниасо. Деди жарым сааттан кийин туруп келген өспүрүмгө устаты. Сынак берүүчү кабиналар чоң залдын ортосунда 42 орнотулган. Тегеректе коюлган орундуктарга байкоочулар отурат. Эшиктерде болсо 2 манах полицай. Залга кире электе ооздогу класска балдарды чечиндирип, тула боюн текшерип туруп, ар бирине жаңы чапан кийгизишет. Бул бийик даражага талапкер окуучулар татыксыз иштерге барып өз наамын булгап албасын деген чара. Андан соң сынак комиссиясынын коштоосу менен ар бир бала бирден кабинага кирет. Эшиги сыртынан дароо печатталат. Ал жерде калем, атайын белгиси бар актай кагаздар даяр. Суроолорду болсо кабинага алып келип, тегерек тешиктен беришет. Бир күндө бир гана предметтен сынак бермей. Суроолордун көптүгүнөн окуучулар кабинанын ичинде 10-12 саатка дейри отурган учурлары көп. Ошондуктан аларга 3 маал цампа, чай менен суусундуктарды болсо каалашынча алып келип берип турушат. Дал ушундай режимде 10 күнгө чейин созулган сынак азабын көтөрө албай, кабинанын эшигин мөөнөтүнөн мурда ач кыла деп ургулаган окуучулар аз эмес. Суроолордун жарымынан оогон кезде Маниасо орундукта отурган бойдон 10-15 мүнөт уктап алганга жетишет. Ошону менен күйгүнгө дейре сергек иштеп отуруп, бирок сынак иши мугалимге тапшыргандан кийин бөлмөсүнө жетер менен ырп эте албай төшөгүнө кулайт. 10 күндөн кийин эми жазуу ишине өтмөй. Ар бир бала өзү каалаган эркин темасында дил баян жазып бериш керек. Маниасо тема тандоого көп убактысын кетирип алды окшойт. Саатын караса 12. Өспүрүм алдыдагы кагаздарын шаша-буша иреттеди да тоокел деп өзү тизип ак барака түшүргөн темаларын эң биринчисине жооп жаза баштады. Тибет окуусу мага эмне берди? Эң биринчи кезекте кан жур, тан жур жана ошондой эле кала чакра илимин окутту. Андагы өмүр айлампасы менен мезгил айлампасы мага мурда түшүнүксүз болгон 2 улуу сырды ачып берди. Мен ал сырды башка эч бир илимден таба албаймын, анткени жок. Кала чакра илими 2 түбөлүк чексиздик жөнүндө биздин эрага дейри. Платон менен Сократтан алда канча мурда эле терең ой жүгүртүп, туура гипотеза айткан экен. Алар айлампа чексиздиги жана мезгил чексиздиги жөнүндөгү гипотезалар. Мен ушул 2 түбөлүк чексиздикке кыял чексиздигин кошоор элем. Адам кыялыда учу кыйры жок чексиз кубулуш, дүйнөдөгү улуу күчтөрдүн эң улуусу, адамдын ой жүгүртүүсү,
Ал эми эң учкулуу адамдын кыялы. Ошону менен бирге эле кыял чексиз. Мен бала кезде асманды карап алып, жылдыздардын ары жагында эмне бар болду экен? Асмандын чеги кайда болду экен деп баш катырып көп ойлонор элем. Кийин мектептеги эжейим айтты. Космостун бүткөн жери болбойт, аалам чексиз деп. Эжейдин сөзүнө дароо ишениш кыйын эле. Анткени түбөлүк чексиздикке учу кыйры жок, туш тарабы жок, мезгил ченеми жок, эч дагышы, үнү жок туңгуюк чексиздикти элестетүү, аны акыл менен таануу мүмкүн эмес. Ошондуктан Сократ ааламдын акыл жеткис сырын чечмелөөдөн, атүгүл аны изилдөөдөн баш тарткан. Ошондой кургуйдан мени Калачакра илими алып чыкты. Мен азыр билем, аалам, планеталар, жылдыздар кандайча пайда болгону жана алар кыйырсыз чексиздикке кандайча жок болуп анан кайрадан жаралып, тынымсыз кыймылда, жашоо жана өлүмдүн айлампасында тегеренип турарын. Ошол эле сыңары кайсыл шартта, кайсыл планета нуклеин чөйрөсү пайда болуп, андан тирүүлүк жараларын, тирүүлүктүн миңдеген түрү, анын ичинде адам түрү кантип, кайсыл ыкма менен жараларын билем. Чексиз жолу жаралып, кайра өлүп, анан кайра жаралып, түбөлүк айланып турган ааламда бардыгы убактылуу жок болот. Бирок бир гана жаралуу ыкмасы түбөлүктүү кала берет, ал өлбөс. Ошол ыкма, ошол метод тирүүлүктүн түбөлүктүүлүгүн камсыз кылып турат. Мисал катары отун жаралуу ыкмасы эч убакта өлбөс болгон үчүн керектүү шарт түзүлгөн сайын от чексиз жолу жаңдан тутана бермекчи. Демек от өлбөс, өчпөс. Ошол сыңары мени маниасону жараткан биологиялык ыкма табиятта жоголбой кала берген үчүн мен маниасо бир жолу өлсөм экинчи жолу кайра жарала бермекчимин. Менин өлбөстүгүм ушунда. Замандын бир заманында чексиз аалам өлүп кайра жаралган доордо мен дагы кайрадан жарала турганымды Калачакра илими мага түшүндүрдү. Реинкарнация теориясына мени ынандырды. Ошентип биз азыр жашап аткан жер шаарыда, асманда күйүп жанып турган планеталар жана жылдыздар да түбөлүктүү эмес. Бул космостук циклдын өмүрү болжол менен 4,5 миллиард жылга созулмакчы. Ошол космостук көз ирмемдердин саны чексиз жана анын кайра жаралуусуна өбөлгө болгон улуу себеп Парабраман. Оттун тутануу ыкмасы сыяктуу өлбөс болуп кала берүү менен жаңы ааламды кайрадан жаратат. Анан бардык материялар өмүрүн сүрүп бүткөн чексиздикте эмне калат? Көзгө көрүнбөгөн газ түрүндөгү эң баштапкы субстанциялар гана калат. Анын атомдору жети касиетке өсүп жеткенден кийин ысыктык энергиясын, башкача айтканда жарыкты, нурду пайда кылат. Демек чексиз аалам боштугунда эң биринчи биздин көзгө көрүнгөн түшүнүктүү нур жаралат. Нурдун өзү кыймылдын булагы. Кыймыл болсо айлануунун себепчиси. Айлануу атомдордун биригишин, жуурлушун жаратат. Сүттү чала берсе акыры майга, же болбосо суюктуктан кам нерсеге айланган сыяктуу космос чаңы айлануунун эсебинен жуурулуп отуруп, чүкөдөй топуракка айланган. Чүкөдөй топурак миллиарддаган жылдардан соң планетага айланат да, анын бетиндеги химиялык заттардын иштөөсүнүн негизинде нуклеус, башкача айтканда кычкыл ным чөйрөсү пайда болуп, андан тирүүлүк кайрадан жаралмакчы. Ошол кайра жаралып аткан миң сандаган тирүүлүктүн түрлөрүнүн ичинде адамдын жаралуу ыкмасы, же болбосо тажрыйбасы, оттуку сыяктуу эле туруктуу жашап жүрбөйбү? Демек планета бетинде кайрадан от тутанат, кайрадан миң сандаган жандыктар, анын ичинде адам жаралат, кайрадан лотос жаркырап гүлүн ачат. Ал эми жердеги адамдардын өзүнүн жеке эволюциясы кандай? Адам тажрыйба топтоого, аны илимге айлантып, билим алууга, топтолгон тажрыйбасын алдыга өнүктүрүүгө жөндөмдүү болгондуктан улам жаңы жаралуудагы адамдар мурункулардан артык болуп жүрүп отурат. Демек азыркы 21-кылымдагы биз жер планетасындагы адамдар
Özübүздүн денедеги ДНК-быздын молекулалары аркылуу мурдагы сансыз жаралыштардын тажрыйбасын кошо алып жүргөн мураскорбуз. Демек азыркы 21-нчи кылымдагы биз жер планетасындагы адамдар özübüздүн денебиздеги ДНК-быздын молекулалары аркылуу мурдагы сансыз жаратылыштардын тажрыйбасын кошо алып жүргөн мураскорбуз. Ал мурастар денебиздеги 33 000 геномдо жана мээбизде архив сыяктуу сакталуу. Учурдагы илимпоздор ал геномдордун эшигин жаңы гана ача башташты. Бир адам бүт өмүрүн жашап өткүчө мээсиндеги нейрондордун 10дон 1 сарп кылууга үлгүрөт. Калганы мурункулардан калган чоң запас. Бир кезде ошол запастан пайдаланган неандерталец адамы акырындап өнүгүп отуруп азыркы кроманен расасына өсүп жеткен. Азыркы 21-нчи кылымдан нары карата кроманен адамы жер үстүндө тиешелүү убакка дейре жашоосун улантуу үчүн мындай жогорку баскычка көтөрүлүп, супер адамга айлануусу зарыл. Ан үчүн өзүнүн ДНК-сындагы мурда эле топтолгон экстрасенсордук мүмкүнчүлүктөрүн, башкача айтканда көз ачыктык, телепаттык, левитациялык касиеттерин ачыш керек. Антпесек башка планеталарда жашаган акыл эстүүлөрдөн артта калуудабыз. Алардын айрымдары бизди өнүгүү жагынан көп кылымдар артка таштаган жана тарелка порумдуу жылдыздар аралык корабилдери менен учуп келип бизге байкоо жүргүзүп турушат. Айрым учурларда жер бетинде жазыксыз адамдар кыйроого, өлүмгө учурай турган болгондо аларды топ тобу менен асманга алып кетип куткарышкан. Буга жер үстүндө болуп өткөн көп фактылар күбө. Ошол адамдардын тагдыры жөнүндө кийинки дил баянымда мен сөзсүз жазам. Маниасо. OZ2 жана жазуу экзаминдери толук бүткөндөн кийин траппалар өзлөрү отурган кабиналарын толук тазалап, жыйнап чыгышты да 3 күнгө өрүү алышты. Өрүү убагында алар дзюдо күрөшүнүн 3 түрүнөн сынак беришмек. Дене тарбия сабактары Маниасо үчүн өзгөчө режимде жүргүзүлө турган. Анын себеби өспүрүмдүн көп убактысы дзюдого эмес, левитация көнүгүүлөрүнө кеткендигинде болчу. Мына ушул сапаркы сынакта ал денесинин салмагын максималдуу азайтып, биринчи жолу жерден абага көтөрүлүү усулун көрсөтмөк. Сиз ушул 3 күндүктө левитацияны кое туруп, жөнөкөй эле дзюдодон сынак бере берсеңиз, анткени левитациядан берүүчү сынагыңыз өтө оор, деди Ламацу өспүрүмгө. Ошону менен Маниасо 3 күн бою күч-кубатын көп кетирбестен өзү канык болгон дзюдодон сынак берип эс алып калды. Эс алыш пайдалуу болгон экен, анткени 3 күндөн кийин ламалар баягы эле сабактар боюнча кайрадан траппаларды тердетип кургатып сынак алышты. Болгону бул сапар OZ2 суроолорго бетме-бет отуруп OZ2 жооп бериш керек эле. Бул сынактын учурунда да калган акыркы 7 баладан 3-ө өтпөй калды. Сынактардын жыйынтыгын чыгарган эң акыркы күнү болсо, лама намына татыктуу деп 2 гана траппага макулдук берилди. Ал экөөнүн биринчиси Тибет мамлекетинин башчыларынын биринин баласы Лапцам келе. Экинчиси Маниасо. Өтө таланттуу бала. Лапсанг өз атанесинен кол үзүп, илимге биротоло башын сайган Жахан храмындагы атактуу окуучулардын бири болчу. Лама намына берилүүчү сынакты ийгиликтүү аяктаганы менен Маниасого ал наамды азырынча бербей турушту. Арадан 3 ай өткөн соң Ламацу өспүрүмгө мындай деди. Эмдиги жуманын башында 3-чү көзүңүздү ачууга биз дилгирбиз. Сиз өзүңүз ушуга даярсызбы? Кандай айтсаңыз, ошондой ишке даярмын, ата. Биз бардыгын эсептеп чыктык. Эмдиги жуманын 2-чү күнү сиздин туулган күнүңүз. Ошол күн эң ылайыктуу болуп турат. Бирок көп нерсени сизге эскертип коюшум керек. Эволюциянын процессинде өнүкпөй токтоп калган 3-чү көз бардык адамдарда бар. Ошон үчүн дүйнөдөгү элдердин көпчүлүгү чекедеги 3-чү көздү легендаларында айтып, сүрөттөрүндө, бет каптарында, айкелдеринде тартып көрсөтүп жүрүшпөйбү? Анын негизги органы эпифиз бези мээнин чоң жарым шаарынын алдында орношкон.
Космостон келчү электромагниттик эмес нурларды кабыл алган ошол без аркылуу үчүнчү көзүбүз менен биз тээ заманда космостук алыс мейкиндиктен баштап адамдын ички органдарына, материянын ички түзүлүшүнө дейли көрчүбүз. Динчилердин айтуусунда мындай касиет адамдарда эмес, Кудайда гана болуш керек эле. Себеби ал касиети менен адамдар биринин жашыруун эмне ойлоп турганын экинчиси көрүп коёт да. Каршылашып кан төгүүлөр күчөйт. Ошон үчүн кудайлар адамдардын үчүнчү көзүн жаап салышкан. Эпифиз бези өнүкпөй, бирок ордунда сакталып калгандыктан кээ бир адамдар үчүнчү көзү менен мурдагыдай даана болбосо да адамдардын аурасын көрө алат. Сизде уулум, мындай касиет бар экен. Бул касиет өтө сейрек кездешет. Уулум Маниасо, сиз Миларепанын реинкарнациясы катары бул жагынан чоң ишеним берип турасыз. Тоокел кылалы. Дагы айтарым, эгер ишибиз оңунан чыкса, сиз ал касиетиңизди эч качан терс иштерге колдонбойм деген ант беришиңиз керек. Лама окуусунун эң негизги максаты бүткүл дүйнөдө адам жашаган чөйрөнүн бардыгында адилеттик орносо дейбиз. Максатыбыз бирөө эле, адилеттик. Менин да максатым ошол ата. Менин да максатым бир гана адилеттик. Адилеттик болсо, калганынын бардыгы тең ошого жараша го. Сиз өзүңүз туулбай жатып, адамдардын адилетсиздигине туш болгон бала турбайсызбы? Сизди билбейт го деп ойлодум эле ата. Сиз жөнүндө болгон бардык маалыматты жыйнадым уулум. Атыңызды атайлап адилет коюшканын билип, ыраазы болдук атеңизге. Адилеттик үчүн күрөш ошентип кичинеден башталат. Азыр мен сизге көп нерсенин сырсандыгын ача элекмин, уулум Ясо. Бирок ишенем, келечекте сиз дагы даанышман Миларепа сыяктуу байыркы замандардан бери карата келаткан улуу акылмандардын шериктештигине кошуласыз. Ал шериктештиктердин ар бир заманда өзүнчө пайда болгон өкүлдөрү бар. Алар доорлордун акылмандары, көз ачыктары. Мен бул катарга албетте дүйнөлүк үч пайгамбарды кошуп айткан жокмун. Алар мистерия илиминен адашып дин, жалган кудай жолуна түшүп кетишкендер. Бул катарга албетте дүйнөлүк тирандар, басып алган полководецтер да эч убакта жакын жолобойт. Тескерисинче ошол кан төккүчтөргө ар дайым каршы турган гуманисттер жөнүндө айтып атам уулум. Алар көбүнесе жөнөкөй адамдар болгон. Биздин биринчи окуучубуз Гаутам Сидхартты гана бөлүп айтайын. Анткени анын ата теги Орто Азиядан келген көчмөн уруунун каганы болуптур. Улуу мистерия мектебинин алгачкы түзүүчүлөрдүн калгандары: Кытай Конфуций, Тибеттик архаттар Цзонг Капа, Ригден Жапо, Миларепа, грек ойчулдары Пифагор, Эмпедокл, Платон, Сократ. Булардын бардыгы жөнөкөй адамдар болушкан. Кийинки доорлордо гуманисттердин бул шериктештигине дүйнөдөгү бардык элдерден ойчулдар, философтор, жазуучулар, башка ишмерлер кошулуп келүүдө. Ошолордун бардыгынан адам баласына жакшылык тилеген, жер бетиндеги жамандыкка каршы турган, окуулары болбогондо кырылып, жоюлуп кетмекпиз. Буюрса сиз дагы ошол Шамбаланын жоокерлеринин катарына кошуласыз го деп ойлойм. Адилеттик үчүн күрөшкөн өмүр гана кайра жаралууга татыктуу улуу Ясо. Шамбала жөнүндө Кайлас тоосу туурасында сизге көп суроолорум бар ата. Анын баарына өмүр бою жооп издейсиз. Ал алдыдагы иш. Азыр болсо эс алыңыз. Жуманын экинчи күнү асман чайыттай ачык. Мындайда Лхаса шаарынын борбордук орто сарайы Паталанын алтын гарниздери жаркырап көздү уялтат. Ак сарайды күндө карабаган Маниасо эмнегедир бүгүн көз тигип токтоп калды. Ким, качан, кантип салганы легендага айланган ак сарай. Өз кезегинде Иисус Христос келип сабак алган касиеттүү Потала. Маниасо Ламатсунун бөлмөсүнө болжогон маалда эрте келди.
Атасындай болуп калган киши. Бала туугандык эмес, тутунгандыкы. Ламатсу табиятынан идиректүү жаралган баланы боору менен бир кылып өзүнө тартып алган. Мына бүгүн дүйнөдө сейрек болуучу операциянын бирин Ламатсу ушул өз уулундай кымбат адамга жасаганы турат. Мен сенин эртегелериң билгем, деп дей бөлмөдөн чыга калды. Саатты карап аптырмын, деди Маниасо. Эртеден бери ичи уйгу туйгу болуп атканын билгизбешке аракет кылып. Азыр Ламатсу чыгат. Маниасону эки бөлмөлүү кабинетке алып келишти. Бир аздан кийин ал жерге дагы 3 лама келди. Үчөө тең бул храмда иштебеген, бирок алтын иштүү кырмызы чапанчан чоң даражалуу ламалар эле. Алардын бирөө Маниасонун тамырын көпкө кармап отурду да, "Сүйлөңүз", деди өспүрүмгө англисче таза акцент менен сүйлөп. Маниасо сүйлөрдөн мурун Ламатсуну карады. "Сүйлөй бер", деди устаты башын ийкеп жылмайып. "Тибет илими мага берген өзгөчө касиеттерди, анын ичинде үчүнчү көзүмдүн ачылышын мен Маниасо эч качан, эч жерде, эч кандай шартта адамдарга, жан-жаныбарларга каршы колдонбойм". Ламалар унчукпай, бирин бири карап баш ийкешти. Андан соң Маниасонун маңдайына, эки каштын ортосуна өйдөрөк бармак басым жумшак чемирчек сөөккө чөптөн кайнатылган компресс коюп, башын бинт менен таңышты да чыгып кетишти. "Ой жүгүртүүңүздү токтотуп, 6 саат чалкаңыздан жатасыз", деди чыгып баратып Ламатсу баланын колун бекем кысып. Кечпешимде 4-тө тең кайра келишти. "Жакшы", деди Ламатсу Маниасонун башындагы бинтти чечип алып, маңдайын сыйпалап көрүп, "Абдан жумшарыптыр, эми эч кандай оорубайт". Андан соң өспүрүмдү атайын креслого отургузуп, колдорун кыймылдагыс кылып, кайыш илгичтер менен матап коюшту. "Наркоздун кереги жок", деди Ламатсу Маниасого эңкейип. "Сиз бардыгын сезип турушуңуз керек. Операциядан кийин эмне сезгениңизди толук айтып бересиз". Ламалар коробкадан жалтылдаган бир топ аспаптарды алып чыгышты да ишке киришти. Эң оболу Маниасонун чекесин атайын суюктук менен 3 сыйра жууп, андан соң кебез менен кургата сүртүп, акыры бир лама креслонун аркасына өттү да Ясонун башын саал чалкалатып кармады. "Көңүлүңүз тынчпы, уулум?" деди Ламатсу. "Тынч". Ошондон кийин ал жумшак ызылдаган аспаптын үнүн укту. Дирелге окшогон жылтырак көзөк өспүрүмдүн чекесине кадалып иштей баштады. Маниасого убакыт токтоп калгансы да, электро аспап иштеп атат. Мынакей, көзөк териден өттү. Өспүрүмдүн чекеси оорубай эле эмнегедир бүт денесин ийне менен сайгылаган сыйт. Аңгыча көзөк жумшак чемирчектен өтүп, сөөккө урунгансыды. Ошондо баланын бүткөн бою дүрдей түштү. Бирок баары бир катуу оорууну сезген жок. Ламатсу баланын так маңдайына келип турган. Балким ал атайын ошентти. Себеби Маниасо анын жүзүнөн улам өзүнүн акыбалын түшүнүп атты. Ламатсу эриндерин бекем кымтып, ызылдап аткан машинкадан көзүн албайт. Аңгыча тырс эткен жумшак үн угулуп, ошол замат электро аспап үнүн токтотту. Көзөк баш сөөктү тешип өткөн болчу. Андан соң лама электро аспаптын ичиндеги түтүк аркылуу тешилген жерге алтындын буусуна сугарылган атайын тыгын орнотуп, аспабын баланын чекесинен албай кармап турду. Ошондо Маниасо бүткөн боюнда бир чоң өзгөрүү болгонун сезгендей, бети башы сайгылашып, акыры мурдуна бир башкача, мурда искеп көрбөгөн жаңы жыттар келе баштады. Аздан кийин ал жыттар жоголуп, бала өз денесин жылаңач калгандай сезди. Ошол замат жыгач денеси назик жибек чүпүрөккө оролгон сүйт. Дал ошол тушта анын сезимдери жарк эткен күчтүү жарыктан улам дүргүй түштү. "Жетишет", деди Ламатсу беркилерге колун көтөрүп. Ошондон кийин гана лама аспабын баланын чекесинен алды эле
Manyaso akırın ontolov idi. Al birinci yolu çekesi sızdap oğurganı sezgen bolçu. Andan giyin balanın denesi ürt dönüp kuyup çıktı. Timile jalınga can çıdağız. Oşol avaldı çüngön Lamatsu, Manyaso'nun başın nazik kuçaktap, çıday tur oğlum, hazır bağırı orduna gelet degendey. Azdan giyin denenin ürtü soğup, balanın başın bint minen orop tanıştı da, üç çoğuçun lama kabinetten çıkıp geçişti. Tuğra bir ay uşul bölmeden çıkpaşınız gerek oğlum. Operasiya oydoğuday öttü okşoyt. Saga menden başka hiç kim girbeyt. Uruksat yok. Tamaktı da özüm ap gelip duram. Buyursa ekoyuz genen süyleşüge uakıt bolot. Tuğra bir apta boyu Manyaso terezelerine kara çüpürükten tartılgan kap karangı bölmede jattı. 8-ci gün degende jarıktı az azdan bire baştadı. 17 günden soğ bölme kadimkidey jarık bolup, bayağı 3 lama geldi da Manyaso'nun akualın göp-ködeyri tekşerip oturuşup, akırı çekesindegi altın tığındı aluğa girişti. Çoçuvağınız, dedi janında turgan Lamatsu öspürümdün kolun jumşak karmalap. Azır 3-cü gözünüz göre baştayt. Kanday jana emneni göre atkanınızdı mağa aytsanız men sizge bardığın tüşündürüp duram. Ata, dedi Manyaso başka emne aytarın bilbey tolkundanıp. Al kabinetten çıga jönögön 3 lamanı tangırkap karap kalgan bolçu. Bulardın meri göründübü sizge, dedi Lamatsu. Birönükün gana görüp kaldım. Sapsarı nurlarga çulganıp aratkan sıyt. Hıh! Degen boydon Lamatsu süyünüp ordunan tura kaldı. Bağırı biz gütkende ev oldu oğlum Manyaso. Gözünüz dağına açıldı. Demek sizde bar eken, Milarepa. Birok, men tüşüngön jok mun ata. Emni üçün sapsarı nurga orolgon? Anday meğer çanda jolgat. Al adamdın içinin, oy tileginin tazalığın bilgizet oğlum. Ar bir adamdın meğerinin tüsünde ar kanday ayırmalar var. Gamması öteli göp. Mun emi size köyüz atayın savak katarı okuy baştayız. Adamdın meğerin görgön bir gep. Anı okuy biliş ikinci gep, oğlum. Biz jönököy mugalimder meğerdi okuğandı teoriyalık jaktan bilebiz. Birok göre albaybız. Siz ustatıñızdan aldaganca jogoru turgan adamga aylandıñız oğlum, Yaso. Lamatsu özün tañırkap karap oturgan okuuçusuna katkırıp gülübiydi. Menin meğerimdi karap tüşünbey oturasız e? Emneni görüp turasız, aytıñızçı. Ağışırak, ülpüldök nur eken. Оң жак төшүңүзгө жакындаганда жашыл түскө өтүп желпилдеп турат. Даана, даптаана, деди Ламатсу кадим өзү жеңишке жеткендей сүйүнүп, өңү кызарып татарып кетти. Көкүрөк жагым жашылданган ал менин өпкөмдүн эски орусу. Башыңызды бүт агыш нур чалып турганы чата. Мен ага сыймыктанам уулум. Өмүрүмдө бир жанга жамандык кылган эмесмин. Бир адамга кара санаган эмесмин. Kursağım ayvay açıp atat. Tarazağa tüşsem 7 kilo arık taptırmın ata. Bilem bilem oğlum. Atayın diyetada oturbadınız mı? Azır aşkanağa varabız. Manyaso ustatın erçip, jarım aylampa koridor menen geleverdi. Aşkanağa deyri hiç kim jok, eğen uçur eken. Angıça aşkananın eşigin gözdöy çukul buruluştu. Ata, dedi Yaso çoçup ketip ustatın jeñdin ala. Tetik adam ürttönüp atat. Lamatsu dağı da süyüngönünün koridordu jağırta güldü. Al adam aşkananın karolçusu, açusu çukul, bilimi jok. Jönököy politsiyay. Meri gögültür beken, gögültür jalın görttönü otat. Tuptura gördün. Birok, mından arkı ömürünüz tatal bolot, oğlum. Görgönünüzdün bardığın adamdardan jaşırıuğa tuğra gelet. Сөздөн сөз чыкты. Ашканада отурушуп, барластын ашпозчу курбусу бир күнү мындай деп мактана кетти. Мен өлгүм келсе каалаган күнү өлүп ала берем, бирок азыр өлгүм келбейт. Кантип? Деди барлас чоочугандай
жалгыз көзүн алайтып. Эмне кантип? Кантип өлө аласың каалаган күнү? Ал өзүнчө чоң өнөр. Кандай өнөр? Чоң өнөр дебедимби? Мына көрсөтөйүнбү? Демиңди толук чыгарып туруп, алдагы чоң челектеги сууну көтөрчү. Көтөрө албайсың, а? Демиңди ичиңе тартып, абаны чыгарбай туруп көтөрчү. Бул эмес. Мындай эки челекти көтөрөсүң, туурабы? Же болбосо бир нерседен коркуп, же бир нерсеге ачууланганда жүрөгүң дүкүлдөп чыгабы? Ошондо терең дем тартып, абаны 10 секунд ичиңе кармап, анан дагы 4 жолу ошентсең, жүрөгүң дароо тынчып калабы? Калат. Сен досум, йоктон да кыйын окшойсуң. Йок болбосом да кээде шарап ичип мас болуп калсам, 3 басым дем алуу жолу менен 5 мүнөттө таптаза болом да ишке келе берем. Ой, анын мага кереги жок. Ичкилик ичпейм. Андан көрө кантип өлө коесуң, ошону айтчы. Айтсаң эми кыйыктанбай. Эмне? Өлгүн келип турабы? Деди ашпозчу өтө эле теминип суранган барласка таң калып. Акыры өлмөй бар да. Билип алыш керек. Оңойбу ал өнөрүң? Оңой болчу беле. Дем алып атып анан токтодосуң акырындап. Эмнени токтотом? Жүрөгүңдүн сокконун? Токтото албайм да. Кантип токтотом? Сүкүт салып, медитация жасап дейт ламалар. Ошолордон үйрөнгөм. Ал үчүн көпкө көнүгүш керек досум. Көнүгөм. Канча болсо көнүгөм. Кайдасым. Жаша дагы. Көпкө жаша. Мен да жашайм. Азыр сен араң дегенде 30-тасың да. Үйрөтүп кой эми ашына. Жакшылыгыңды аяба. Барлас боюн калчылдатып тура жөнөгөн ашпозчу досунун алдынан торой калды. Эй, сен кебетиң жаман го? Өлгөнгө эмне мынча кызыктың? Өлбөйм. Коркпо. Бирок үйрөнүп алайын. Бизде кыргызда макал бар. Эр жигитке жетимиш өнөр аздык кылат деген. Өлбөйсүңбү деги? Сен айткан күн өлөйүн. Бирок үйрөнө аласыңбы? Кеп ошондо. Ар кимдин эле колунан келе бербейт бул иш. Балким келип калар колуман. Үйрөтсөң досум. Ашпозчу барласты бир топко шекий карап турду да кесе айтты. Өлбөсөң үйрөтөм. Өлбөйм дебедимби? Анда эртең баштайлы. Таза кол жоолу кала кел. Калыңбы? Жок, жанагы эле кадимки жука бети арчыдан. Тамак ичпей келемби? Иче бер. Дароо эле өлөйүн деп аткан жериң жок да. Макул, дароо эле өлбөйм. Ошентип күтүлбөгөн жерден эртеси ашпозчу өзүнчө эле билги йок болуп алды да топоздун тезегин ташып келген барласты танапис убагында тактага чалкасынан жаткызып коюп дем алууну бара-бара азайтуунун ыкмасын үйрөтө баштады. Полиция келип сураса тыныгып жатам, жүрөгүм начар деп кой, макулбу? Макул. Ошентип отуруп ого эле көп күндөр арадан өттү. Барлас эми көнүгүүнү үйүндө жумуштан кийин жалгыз өзү жасай турган болду. Байкагын, деди ашпозчу курбузу эскертип. Демин көпкө дейри токтоп, эки чыкыйын какшай баштаганда дароо кол жоолукту бетиңден тартып ал. Антпесең зыян болосуң. Ошого күчүң жетеби же жетпейби? Жетет, деди барлас курбусун ишендирип. Бирок өзү шашып жүрдү. Ашпозчунун бул өнөрүн тез эле үйрөнсөм дейт. Тез эле аркы дүйнөгө өтө качсам дейт. Анткени ал жакта барластын эң кымбат адамы Анжела күтүп жаткан. Ал жөнүндө ашпозчу курбусуна айтууга болбойт эле. Ошон үчүн барлас аны алдап, өлүү өнөрүн тезирээк үйрөткүн деп шаштырып жүргөн. Күндөрдүн биринде Тветтин үстүн кара манча эле кара булут каптады. Же асман жарылып кетип нөшөр төгүп жибербей, же булут жыртылып ар кай жери сөгүлүп жеңилдебей, таң супада түнөргөн капкара асман кечке дейри төбөдөн ныгырып, жер үстүндөгү тирүү жандыктын бардыгын думуктуруп жиберди. Барласты өзгөчө. Асманда булут ала салса эле анын дүйнөсү куруп кетчү. Анжеласы булуттун нары жагында калып кеткендей, ал экөөнүн ортосун булут атайлап тосуп калгандай сезиле берчү.
заманасы куурулуп, жүрөгү кысылганына карабай, ал бүгүн жумушунун бир башкача маанай менен шаша-буша эрте бүтүрүп, ичиндеги сырын каткан бойдон ашпозчу досуна акыркы жолу сырдуу кылчайып карады эле. Үч күндүк кылып үйүп салдың го тезекти, деди ашпозчу барластын кандайдыр ээликкенсип турганын көрүп. Тамак ичпейсиңби? Үйүмдө тамагым бар, деди барлас аны менен дароо кош айтышып. Ошентип ал иңирченде кепесине келди да каалгасын ичинен илип алды. Үйүндө тамак эмес, нандын күкүмү жок болчу. Чырагын да күйгүзгөн жок. Айда жылда эле бир жайылбаса, дайыма чачылып жаткан секичедеги төшөгү даяр эле. Барлас болгону жаздыгын тигиндей алып салды да чала чечинген бойдон жыгаштай төшөккө чалкасынан жата кетти. Бужалганда же бир алдына койгон максаты жок. Жөндөн жөн эле жашап жүрө бергенден ал ушунчалык жадаган экен. Тим эле азыр ушул жатышы менен дароо нары жүрүп кеткиси келгенин өзүнөн кенедей да жашырган жок. Анысын чын жери өзүнөн таптакыр жашырбай калганына ого эле көп болгон. Тезинен өлгөнгө не жетсин деп көкүрөгүндө бир күндө миң жолу кайталаган үнү угула берип ашмалтай болуп бүткөн. Ал үн кимдики экени да белгисиз. Айтор тынбайт, шаштырат. Ачыктан ачык эле кулагына жаңырат да турат. Болгону жумушуна чыгып эле аралашканда гана баягы үн дымып, кайдадыр жашынып калган сейт. Бу дүйнөдөн тигил дүйнө алдаганча кызык болуп калган барласка ойлоп көрсө эч арманы деле калбаптыр. Анткени бүткүл өмүрү деле туулгандан берки баскан жолу бүтүндөй эле текши арман экен. Анан анын кайсы бирин өзүнчө бөлүп алып арман кылып отурат эле. Бүт эле баары арман. Ошон үчүн эч бир арманы жок. Жок арманы барластын. Ачуусу ызасы иштейине толуп ташып чыкканда кепесинде жалгыз отурган барлас кээде ушинтип кайгырып-кайгырып алчу да узунунан солуп жатып калчу. Ошентип жаткан боюнча сүкүт салып медитацияга өтчү. Демин токтотконго шашчу. Бирок демди токтото коюш деген баланын оюну эмес экенине анын көзү небак эле жеткен. Анткени ашпозчу досу кайрадан калпты шыпырткан көрүнөт. Ошентсе да ага карабай аракет кыла бериш керек. Баса канча кылса да бир арманы жок эмес экен барластын. Эң акыркысы, бирок ал дагы арылбай койгондон кийин барлас ага да кайыл болгон. Кайыл деле болгон жок. Тим эле кол шилтешке мажбур. Андан башка эмне кылат эле? Колунан эмне келет эле? Ушинтип буу түбүң түшкөн көрдүйнөдө кымындай нерсе да кээде-кээде ишке ашпай, колдон келбей туруп алат эмеспи? Так ошонун өзү болду. Өткөн эле жумада барлас ушул жердеги жападан жалгыз улутташы, кандашы Адилет менен жолугуп, колунан кармап, кучактап, ага билгизбей эле ичинен коштошуп коёюн деген болчу. Ошол тилеги менен ал нечен алекет кылып издеди баланы. Бирок чоң храмдын ичиндеги кыжык ыймада табала турган эмес. Тимдетип эле алдынан чыга кое турган эмес Адилет. Ошон үчүн ал сууга киринип, сакал мурутун алып, таза кийинип алып Адилетти атайын издеп чыккан. Барлас иштеген ашкана жак чарба тарап деп, ал эми шелелер окуп жаткан жак панчен, ректор тарап деп аталчу да. Ал жака чарба тараптагыларды киргизчү эмес. Ортодо ачык коридор бар. Бирок эки полицай турчу ал постто. Ошолордун экөө тең барласты таанышчу. Атыгүл анын кикбоксинг боюнча Европанын, Борбор Азиянын чемпиону экенин да билишчү. Билмек тургай, храмдагы бүткүл полицай аттуулар, жаш жигиттер аңыз кылып сүйлөшүп, барлас келатканда ордуларынан кандай тура калганын өздөрү билбей калчу. Бою эшиктен ашкан, бетинин баары кандуу кармаштан тагы тырыйткан, өзү жалгыз көздүү шер сыяктуу жалтанбай баскан барласты көрүшкөндө көздөрү жайнап, сөз сүйлөй албай аптыгып калышаар эле. Бу сапарда ошондой болду. Панчен постко дейре үч жерде турган полицайлар барластын астынан тоспостон, үндөбөстөн өткөрүп жиберишти. Атайын эле өткөрүп жиберишип, анан артынан суктанып карашкандай. Барлас болсо баарына тең жылмайып, баш ийкеп өтүп жатты. Бирок өзү билчү, жылмайгандан көрө анын мостойгону жакшы эле. Анткени жылмайган сайын жалгыз көзү чанагына кирип,
Bırıktarı betinin otun gözdöy tartılıp, kandaydır bir ırıldağan kavlanğa okşop, kişinin üreyin uçura turgan. Birok ayla jok, jılmaybasa da bolboyt. Antkene tıyu salıngan jaktı gözdöy gele jatat. Panchen posttogu polisiyalar mınday bolorun eç kütpöse kerek, arı kara oturuşkan eken. Karp korup kele kalgan barlastı görö sala esteri çıkıp ketti. Aldın toskongo da çamaları gelbey daldıraşat. Бирок барлас өзү посттон өтпөдү. Опмани падмехом деди ал орусча чест берген сыяктуу колун кулагына көтөрүп. Ошондо гана эки полицай экөө тең эсине эми келгенсип тура калышты да барластын астын торошту. Кирүүгө болбойт, деди бирөө өтө эле арсарсыган үн менен. Билем, деди барлас алдындагы бел курчоосунан келип турган полицайларга эңкейе сүйлөп. Менин силерге өтүнүчүм бар. Кандай кылганда жердешиме жоолук алам. Ал ушул жерде окуйт. Кыргызбы? Деди бир полицай. Кыязы бул жердегилер эки кыргыздын тең чоо жайын толук билишет көрүнөт. Ова, Адлет. Ал менин иним да. Аа, Миларепабы? Деди экинчи полицай биринчисин карап. Ага, кирүүгө болбойт, деди биринчиси. Барласка эмараң биртке такаат кылгансып. Анын аты азыр Миларепа, Ламацунун бөлмөсүнөн да нары жашайт. Ал иниңизди атайын пост кайтарат. Жанында жан сакчысы да бар. Оо, ошондой болуп кеттиби? Деди Барлас куангандай таңыркап. Кандай кылсам килем? Кеңеш бербейсиңерби? Ламацу же болбосо ректор өзү уруксат бериш керек. Бирок азыр сабак учуру, экөө тең сизди кабыл албайт. Барластын беттери тырыша түштү. Ушунча даярданып алып келсе, моминтип тургандарын кара. Анын өксүй түшкөнүн көргөн эки полицай чоочуркап эки жака четтей беришти. Кокус аттын туягындай зылыйган колдору менен серпип жибербейби деген сыяктуу коркунуч. Анда качан келейин, деди Барлас нааразы болгон түр менен. Саат 4:00 кийин. Кимисине келейин? Панчен ламага кириңиз. Ректоргабы? Ооба. Баары бир Ламацусуз маниясого киргизбейт ко, деди экинчи полицай сөздүн ачыгын айтып. Панченге кирсе анан алар өздөрүнчө сүйлөшөт да. Ошентип Барлас кайра кепесине кетип, кеч пешимде кайра келди. Келсе ректор да, Ламацу да жок. Адилет болсо Тветтин ыйык кишиси. Миларепанын кайра жаралган түгөйү катары мындан ары катуу кайтарууда калыптыр. Жан сакчысы менен сүйлөшөлүбү? Ушул жерде иштеп атып, Адилет инимди көрбөгөнүмө 1 жыл болду. 1 мүнөткө кантип уруксат бербесин? Оо, ал жан сакчысы жырткычтан да жаман. Тветтеги эң катуу полицай. Керек болсо Далай ламаны жанына жолотпойт, деди баягы эле полициядын бири. Барлас көпкө дейри ошол жерде ойлонуп отуруп, анан акыры түңүлдү. Адилетке жолуксам деген ою негедир чардай учуп, көкүрөгүн башка санаалар басты. Ошентип ал күздүн күн катуу бүркөлгөн бир кечинде кайрадан жапыз кепесинде сүкүт салып жатты. Анын оюнда ушул бүгүн түнү кетип калыш керек эле. Ашпозчунун айтканы дайым эсинде, ал айткан: "Эң акырында эки чыкыйын какшай баштаганда, чыдабай баратканда бетиңди жапкан жүз арчыны алып ыргыт" деп. "А бүгүн мен ашпозчуну укпайм" деди Барлас, эсмас абалда жатып. Байкаса чындап эле деми токтогоно баратат. Чыдаса болот экен. Чыкый деле анча сыздабаган сыйт. Бет арчыны алып ыргытуунун эми кажети жок. Эч кыйналбай. Ох, бул турмушта каргаша деген көп болот эмеспи? Дал ушул тушта кимдир бирөө эшигин такылдатса болобу? Тим эле тарс-тарс. Барластын өчүп бараткан аң сезимдери кайра ойгоно баштаган сыйт. Бирок саамга дейре баары бир түшүнбөй жатты. Эмне болуп аткан? Эшиги кайрадан тарс-тарс. Эшик деле эмес, ичке тактайлардан эле тизип уруп койгон каалык эле. Ачык эле калган болуш керек. Барлас атайын ачык таштаган. Балким ал 3 күн, 3 түн бою өлүү жолунда жатканда кимдир бирөө келип, "Тедол окуп коёр" деп үмүт кылган болчу. Келсе эле ашпозчу досу келмек да. Башка ким келмек эле. Каалгасы кайрадан такылдады. Барлас бу сапар демин ушунчалык азайткан экен, тим эле караңгы кургуй менен кайдадыр ылдый.
жердин жети катмарын көздөй учуп жөнөгөнү аз калган болсо керек. Ошол кургуйдан кайра көтөрүлүп чыгыш керекпи же жокпу? Же болбосо тынымсыз учуп отуруп жарык кеткен жарык дүйнөгө биротоло чыгып кеткени оңбу? Албетте, ошонусу оңдо. Анын бар максаты ошол эмес беле. Аңгыча каалгасы кай чети ачылган сыяктанды. Ашпозчу досум деп болгоду барлас бүдөмүк сезиминде. Бирок ойгонгусу келбей көздөрүн ачкан жок. Ашпозчу досу болсо эң сонун тедоло окуп кыргыз курбусун бордого узатып койсун. Мырза Барлас. Мырза Барлас. Барсызбы? Барлас бул бакылдаган жоон үндү чыныктуу же калпуктуу деп ойлонуп калды. Баягы үн кайра да бир кайталанганда Барластын тынчы кете түштү. Эшик ачык. Бул ким? Деди ал үнүн болушунча унчугуп. Бирок кирген адам анын үнүн уккан жок. Ошон үчүн ал кайрадан катуу бакылдады. Уйкуңуз ушунчалык катуубу? Же кулагыңыз укпайбы? Барлас көзүн жылтыйтып ачты да дал үстүндө далдайган чоң полицей турганын көрдү. Сырттагы жарык терезеден үйүнүн ичине түшүп турган экен. Сизге ким керек? Сиз Барлас мырзасызбы деги? Мен. Анда сизди Панчен Лама, ректор күтүп атат. Тез келсин деди. Мениби? Барластын бүткүл сезимдерин кайгынын илеви уруп кетти. Ушундай кантип болсун? Кайрадан төшөктүн туруш керекпи? Я. Кантип турат ордунан? Биротоло түбөлүккө жатты эле да. Кантип эми? Тезирээк туруп кийиниңиз Барлас мырза. Мен эмне үчүн ректорго барышым керек? Аны мен билбейт экем. Барлас эми кыйыл эсине келгенсиде. Ал түгүл чоочуп кетти. Азыр түн да, деди ал үнү киркиреп. Панчен Лама али ишинде. Ректорго чакырып атасызбы? Мен жердешим Маниасо менен көрүшүүгө уруксат ала албай жүргөм. Билесиз да. Аныңызды билбейт экем. Балким ошону угуп чакырып атса керек мени. Барлас чайнектеги суудан куюнуп, бети башын жуунду да үстүн жаңыртып кийинип полициядын артынан жөнөдү. Жаны ылдыйтан төшөгүндө жатып караганда үстүндөгү полицей Барласка тимеле зор көрүнгөн. А көрсө кыдыңдап жорго баскан кичинекей арык нем экен. Ал эми атактуу Жахан храмынын панчени андан да арык неме болуп чыкты. Деги эле бүткүл Тибет бою семиз киши бар экени күмөн. Топоздун кылаңыр майы салынган куурмак чай менен арпа көжөдөн башка тамакты өмүрүндө самап көрбөгөн эл. Ошол жерге отуруңуз, деди бөлмөсүнө кирген Барласты көрө коё, денеси дүркүрөп кеткен панчан шашкалактап. Ошентип ал жалгыз көздүү карасур жигитке не бар не жок дегенсип өзүнөн алыс отургузду. Андан соң ал бир даарга дейре же сөз баштай албай, же Барластын жүзүнөн көзүн ала албай, нес болуп эле далдырайт. Кыязы алдында отурган адам таптакыр күтүүсүз болуп чыккандай. Сиз чакыртыпсыз, мен сүйүнүп кеттим. Анткени сизге кире албай жүргөм. Айта бериңиз, айта бериңиз, деди Панчен шашылып. Ал Барластын тибетче так сүйлөгөнүнө ыраазы боло кетти окшойт. Бирок эси чыгып корккону дагы деле билинип турду. Мен сизден Маниасону көрүшкө уруксат алайын дедим эле. Уруксатпы? Анда ал менин бир тууган иним, кыргыз. Билем, билем. Уруксат бересизби? Албетте, уруксат беребиз, бирок эмне үчүн бирок? Түшүнбөйм. Мен сизге айта албай атам. Шаштырбасаңыз. Барлас Панченди таңыркай карады да тынчып, үн күйүп калды. Акыры Панчен эсине келди окшойт. Эки билегин жеңинен чыгара серпип, боюн түзөй отурду да олуттуу түр менен мындай деди. Биз сизди өтө жооптуу маселе боюнча чакырдык эле. Ошон үчүн менин каршымдагы бош бөлмөдө бир аз күтө турсаңыз деп өтүнөм. Барлас эч нерсе түшүнбөй ийнин куушурду да Панчен көрсөткөн бөлмөгө өтүп отуруп калды. Кадырлуу Цу, деди Панчен андан кийин Лама Цуга телефон чалып. Мага келип кетпесеңиз болбой калды. Сиздин өтүнүчүңүз боюнча, бирок бул маселени мен өзүм жалгыз чече ала турган эмесмин. Я. Келсеңиз көрөсүз. Панчен Лама Цуну эшигинин оозунан тосуп алды да, мойнун созуп кулагына шыбырады.
мунуңуздун өт эле түрү суук экен. Ошончо элеби? Мен аны көргөн эмесмин. Азыр өзүңүз көрсөңүз, менин чоочулаганым 2 айдан кийин Далай Ламага алып барасыз. Маниасону. Ошондо улуу көсөм мындай түрү суук немени көрүп калса капа болбос бекен? Сиз экөөбүзгө нааразы болуп жүрбөсүн? Көрөлүчү? Тигил бери кирсин, деди Панчен эшик оозунда турган полицияга. Кандай неме кирер экен деген ой менен Лама Цу ачык эшикте абдан кызга карап турду эле аңгычакты жүрөгү болуктай түштү. Барлас босогодон бир аттап кирип эшикти бүтүндөй тосуп калган эле. Мына бул орундукка отуруңуз, деди эриксизден шашылган Лама Цу Барласка тигиндейдеги орундукту көрсөтүп. Сиз менен таанышсак деген оюңуз бар, каршы болбосоңуз. Кандай айтсаңыз макулмун, деди Барлас жалгыз көзү менен тигил экөөнө тике карап аска аракет кылып. Ден соолугуңуз кандай? Эч жериңиз оорубайбы? Эч жерим оорубайт. Жашыңыз канчада? Тибет жалганда карып калдым окшойт. А бизде кыргызда 30-дагы адамды али жаш деп коёт, деди Барлас ылдый карап күлүп. Албетте жашсыз, күчкө толуп турган чагыңыз. Бирок бизде жаш кары деп канчага чыкканына карата айтпайт. Жахан храмынын эки жетекчиси бир саат бою Барластын ичи койнун бүт аңтара сураштырган соң аны кайрадан коңшу бөлмөгө чыгарып жиберишип өзүлөрү үн чукпай тынып ойлонуп отурушту. Бул маселе чынында эле терең ойлоно турган иш болчу. Үч эле күн мурда Жахан храмында эки полицияй Тибеттин коргонуу кызматкерлери тарабынан камакка алынган. Ал мындай болду. Маниас онун үчүнчү көзүн каныктыруу үчүн Лама Цу экөө храмдын эл чуап кирген эшигинин тушундагы атайын айнек кабинада отурушкан болчу. Маниасо кирип келаткан адамдардын мээрин айтып турат, а Лама Цу болсо анын жандырмагын үйрөтөт. Ошентип алар күнүгө 2 сааттан иштешчү. 3 күн мурда эшиктен бир кара беретчен полиция кирип келатканда Маниасо айтты. Бул полициядын мээри кочкул күрөң. Анан чачыранды экен. Кандайча чачыранды экен? Кадимки эле суу чачыраган сыяктуу. Көлмөдөгү сууну бир нерсе менен чапканда чачырайт го? Ошол сыяктуу. Анан төшүлдөй салаалап кочкул күрөңнүр бараткан сыйт. Бул өтө жаман, өтө коркунучтуу. Лама Цу ордунан тура калчуудай обдулуп кайра отурду. Аңгыча Маниасо кошумчалады. Мага жан сакчы кылып полицияй манах Жосайды койбодуңарбы? Ошонун мээри тез-тез өзгөрүп, кадим азыркы өткөн полициядыкындай кочкул күрөң болуп ылдый ачылып турат. Чын элеби? Лама Цу бул сапар ордунан ыргып турду. Бүгүнчө сабакты бүтүрөлү, деди ал шашылып. Ошону менен Маниасо өз бөлмөсүнө кетип, анын жан сакчысы полицияй Жосай эшиктин сыртында турган. Кереги жок деп Маниасо жакшы эле каршы болду жан сакчы дегенге, анткени уялды. Басса турса эле бир чоң киши акыйып карап турса кыйын экен да балага. А дегенки күндөрү ал түгүл качып кетүүгө аракет кылды кароолчусунан, а бирок анте албайт экен. Бир храмдын ичинен кайда качып кутулмак эле. Ошентсе да эки ирет көптүн ичине кирип кетип таптырбай убара кылды эле Жосай ал жөнүндө Лама Цуга айтып даттаныптыр. Уулум, деди Лама Цу баланы чакырып алып, бул өзү айла жоктун иши. Мен деле жактырбай турам сиздин жаныңызда бир полициядын такай жүрүшүн. Бирок Далай Ламанын буйругу бул. Аткарбаска акыбыз жок. Биз билбейбиз. А Далай Лама мамлекеттик жашыруун иштерди билет да. Кыязы сизди уурдап кетүүчүлөр бар го. Кантип эле уурдасын? Деди бала чын дилинен жылмайып. Сиз аны кийинчерээк түшүнөсүз. Мен сизге дайыма айтып жүрөм уулум, өтө сак болуңуз деп. Ошентип Маниасого дөөлөрдүн мекенин деп аталган Тибеттин кам өрөөнүнөн чыккан мыкты полицияй Жосай илешти да калды. Нечен ирет күч сынашкан күрөштөрдө алдынан киши чыгарбай, байге менен атак алып жүргөн Жосай бармактай бир балага жан сакчы болуп калганына ыза. А дегенде ал кетмек болуп да жүрдү. Эңгезердей чоң кишиге бул кызмат деле эмес экен. Керелди кечке баланын эшигин кайтарат. Ал болсо дайым эле сабакта, класстан класска өткөндө, же ашканага баратканда келатканда эле аркасынан ээрчип калбаса, негизинен эле Маниасо
отурган бөлмөлөрдүн жабык эшигин аңдып отурат. Бир жолу ал Панчен Ламага атайын кирип, бала сабакта отурган сааттарда башка жумуштарымды бүтүрө берсем болобу деп уруксат сураган. Жок деген кесе жооп алды. Баланы кай убакта болбосун капыстан бир жака чакырышыбыз мүмкүн. Ошонун эртеси эле Жосай бул иште иштебейм деп кескин баш тартты. Панчен Лама аны эптеп ордуңа киши тандаганча чыдай тур деп көндүргөн. Бирок бир жума айланбай ал кайра иштейм деп калыптыр. Ошого сүйүнгөн Панчен анткени Жосайдай тың, тарс, полицияй таба коюш оңой иш эмес. Дал ошол Маниасого өз ыктыяры менен жан сакчы болгондон жарым жыл өтпөй полицияй Жосай колуна кишен салынып, Тибеттин коргонуу кызматы тарабынан кармалып отурбайбы. Болгондо да жалгыз эмес, өзүнө окшогон дагы бир жолдошу менен. Көрсө ал экөө Тибетти көз каранды кылып басып турган аскер күчтөрү менен тымызын байланыш түзүшкөн экен. Ири суммадагы акча алышыптыр. Алар өздөрүнүн мекенин Тибетке каршы аткара турган чыккынчылык иштердин санында Маниасону урдап кетүү милдети да бар болуп чыкты. Ал эки чыккынчыны камоонун себеби Лама Цунун төмөндөгү билдирүүсү эле. Миларепанын реинкарнациясы болуп эсептелген Маниасонун көргөнүнө караганда ага жан сакчы болуп коюлган монах полицияй Жосайдын жана ага келип жоолугуп жүргөн Сикким храмынын полицияйы Чампал экөөнүн тең аурасы ичи бузуктукту өтө бир коркунучтуу ишке бел байлагандыктарын көрсөттү. Тезинен текшерүүгө алышыңыздар керек. Кеч болуп калбасын. Лама Цу. Мына ушундай атайын билдирүү Далай Ламанын колуна тиер менен ансыз да шектүү болуп калган эки полицияй дароо камакка алынат. Ошол эле саатта Жахан храмынын панчени Маниасону бышыктап кайтаруу жана баланын өзүнө жеке тандоосу менен жан сакчы коюу жөнүндө көрсөтмө берилет. Уулум Маниасо, дейт ошондо Лама Цу баланы өзүнө чакырып алып. Сиздин мурдагы түгөйүңүз Миларепа жашаган доор башкача эле. Анда адамдар Миларепанын сыйкырдуу кудуретинен коркуп, ага кол сала алышчу эмес. Азыр болсо заман башка. Адамдан адам коркпойт, сыйлабайт. Тескерсинче касиеттүү адамга көз арткандар, көрө албай ичи тарлык кылгандар, ага жамандык издегендер арбып кетти. Мына ошол себептен сиздин жан сакчыңыз полицияй Жосай, анын шериги Чампал экөө чыккынчылык ишке барып, душманга сатылган. Ошол себептен экөө тең камакка алынды. Азыр эми сиз кайтаруусуз калдыңыз. Тезинен тандашыбыз керек. Көсөм Далай Ламанын буйругу боюнча жан сакчынын биринчи кезекте өзүңүз тандайсыз. Калганыбыз мына мен баш болуп, адамдардын мээрин, ички дүйнөсүн көрө албайбыз. Сыртынан карасаң полициядын баары эле жыпылдап сонун, а ичинде эмне бузугу бар экенин бизге белгисиз. Ал иш сиздин гана колдон келет. Бүгүн эле Жахан храмында болгон полициядын бардыгын сиз экөөбүз ооздогу айнек кабинада отуруп алып карап чыгабыз. Жосайдын мээри жаман болгону менен өзү жакшы киши болчу. Мага таттуу нерселерди көп алып берчү. Качантан бери? Эң башынан бери элеби? Башында мени жаман көрчү. Кеби ошондо уулум. Душмандар муну кийинчерээк колго алышкан. Кийин сатылды. Анын мээр нурун мага убагында айтып калдыңыз. Болбосо кечикмекпиз. Эми уулум, ишке киришели. Бүгүн саат 3:00 бардык полициялар табынуу залын көздөй чубайт. Мына, ушундай иш өткөн жумада болгон. Табынуу залына чубаган полициялардын көпчүлүгү демилгесиз, өз гана жанын баккан, чабал касиеттерин көрсөтүп, аз ганатай бозомук жарык мээрин көрсөткөн. Бирок ошол азаматтардын ичинен да темирдей эрикти, коркунучтан кайра тартпас шер мүнөздү көрсөткөнү болбой туруп алды. Ошондо Маниасо сана тарткан устатына Лама Цуга минтип турбайбы? Урматтуу Цу ата, сиздин самаганыңызга туура келген бул храмда бир киши бар. Бирок ал полиция эмес. Ким ал? Ашканага тезек ташыгыч. Тезек ташыгыч? Лама Цу бир топтон кийин башын көтөрдү. Сиз аны менен ашканада таанышкансыз го? Ооба. Жашаган жерине да чакырып бүт таржымалын айтып берген. Ал да мендей Кыргызстандан болот экен.
Мээр нуру жакшы, бирок ойлогон ойлору окулбайт. Анткени бети бүт тырык-мырык. Лама Цу баланы угуп бир аз кабатыр болду. Чоочун адамдардан сак болушуңуз керек, Маньясо. Сиз башка бир да полициядан тезек ташыгычтыкындай мээрди көрө алган жоксузбу? Көрө алган жокмун ата. Анда эмесе көрөлү тезек ташыгычты. Жаш адамбы өзү? Жашын билбейм ата. Өзү кикбоксинг боюнча Европа менен Азиянын чемпиону болгон экен. Ушундан кийин Лама Цу Пан Ченге телефон чалып, анан ал барласты өзүнө чакырткан болчу. Сиз айткандай түрү өтө эле коркунучтуу экен, деди Лама Цу Пан Ченди карап. Эмне кылабыз? Маньясонун айтуусунда бул адамдын мээри шоолаланып, денеге жакын, жагымала саргыч чалып турат экен. Демек, таза киши. Кикбоксинг боюнча Азия менен Европанын чемпиону имиш. Кебетесинде турат. Аты жөнүн толук айтса балким мен тааныйм муну, деди Пан Чен ышкыбоздонуп. Мен кикбоксингдин күйөрманымын да. Өзүм да бир кезде Тибеттин чемпиону болгом. Баса ошондой, деди Лама Цу Пан Ченди баштан аяк сынай карап күлүп. Анда эмесе чакырып сүйлөшпөйлүбү? Өзү Тибет тили мыкты үйрөнүп алыптыр. Көптөгөн сүйлөшүүлөрдөн кийин Тибеттин коргоонуу комитетинде барласты атайын сынактардан өткөрүп келишип, акырында Маньясого жолуктурушту. Барластын эңсегени ушул эле. Адилетти кадимкидей сагынып, ага жан сакчы болуш үчүн эмес, көбүнесе аны көрүш үчүн баарына тең макул болуп жүрүп отурду. Жалаң ошол үчүн тигил дүйнөдөгү Анжеласына кетмегин да токтото турууга бел байлаган. Мен ал жака биротоло кетем. Төлүкө барам. Ошон үчүн 2-3 күндүн нары бериси жок деп өзүн өзү көндүргөн. Анын үстүнө биротоло жан сакчы болуп иштеп калаарын анын өзүнө дааналап деле айтышкан эмес. Сынактан өтөсүз, адилетке жолугасыз, калганын көрө жатарбыз деп коюшкан. Мен өз иним адилетке жолугуш үчүн эмне үчүн тапанча атып сынак беришим керек деп көп сынактардын биринде ал комитеттин офицерине тикелей суроо койду эле ал жигит эмне деп жооп берээрин билбей жаман болду. Жогору жактын буйругу ушундай деп кутулайын деди эле барлас офицерди чыканактан алды. Айтып коюңуз эми мага. Мен шпион эмесмин го. Билсем айтат элем, билбейм. Бизде тартип ушундай. Полициялык кызматка даярдагандардын баардыгы бизден сынактан өтүшөт. Охо, деп барлас эзиле күлүп алды. Жалгыз көздүү полицияга жетишет экенсиңер. Бүткүл дүйнөгө шылдың болбойсуңарбы? Тапанчаны жакшылатат турбайсызбы? Полицияй дегендин өңү түзүү болуш керек. Жалаң тапанча менен эмне кылам? Мисалы мен ушул кебетемен уялып, өзүм иштеген храмдын манактарына көрүнбөй качам. Көп сүйлөбөйлү, макулсузбу? Сага жакпай калдыбы? Барлас акыр түбү адилетке жолукмай болгонуна чындап толкунданып, Лама Цунун бөлмөсүнүн алдында турду. Бул жерге аны жардамчы дей ээрчитип келген. Тибет тилин жакшылап үйрөнүп алган Барлас жолдо ката аны да жөн койбой. Мен адилет инимди жаман кепеме конокко чакырып алсам болобу же болбойбу деп сынап келатты. Балким, деди кишиге дайыма пейили жакшы дей күлмүңдөп. Аны ким чечет? Лама Цу чечсе Пан Чен жок дебейт. Бара түшкөн соң дей кайра чоочугансын минтти. Бирок азыр тартип өтө катуу. Эки чыккынчы полиция колго түшкөндөн кийин баардыгы өзгөрдү. Ошон үчүн Маньясону үйүңүзгө чакыра албайсыз го? Ал айткандай эле бар экен. Мурда Пан Чен посттон кийин жол тоскон эч ким болчу эмес. Азыр болсо андан кийин дагы эки пост пайда болуп, акыркысы Лама Цунун бөлмөсүнүн тушунда экен. Дал ошол акыркы пост дейди бир топ уара кылды. Лама Цуга кирүүгө азыр болбойт. Ал жакта кадырлуу чоң адам бар, деди оң колун төшүнө көтөргөн жаш полицай барласты кой бербей. Бул киши ошол кадырлуу адамга жолуккана баратат. Кой бериңиз. Жок, болбойт. Лама Цу өзү айтыш керек. Анын өзүнүн көрсөтмөсү ушундай.
дей аргасыз алаканын жайды да 5-6 эле метр жердеги ламат суунун эшигине кирип кетти. Ушунчалык көп тоскоолдуктан өтүп отуруп, акыры адилетке бир жеткенде Барлас кадимкидей барбактап көрүшөйүн деди эле болбой калды. Ой, бир тууганым, кандайсың деги, асыл иним деп чоң денеси менен өзүн басканы келатканда эле Маниасо сөймөйүн эрдине басып койду эле Барлас оңтойсуз тайсалдай түштү. Эмне? Учурашса да болбойбу? Деди ал кыргызча сүйлөп. Болот, деди адилет жылмайып. Андан кийин Ламатсуга ишарат кылды эле устат Барласты чакырып, өз алдындагы кош жаздыкка отургузду. Сөз көп болду. Акырында Барлас Ламатсунун жансакчысы жөнүндөгү сунушунан баш тартты. Менин акыркы максатым ушул инимди бир көрүш эле. Көрдүм. Кадимкидей чоң жигит болуп калыптыр. Эми кете берсем болот. Сиз мени кармабаңыз, улуу устат, деди Барлас оң колун төшүнө коюп. Андан кийин сыртка чыга жөнөмөк болду эле Ламатсу күлүп токтотту. Шашылбаңыз, деди ал. Эгер ушул жигит сиз үчүн кымбат болсо, анда өзүңүз кам көрүңүз. Биз сизге ошондой мүмкүнчүлүк берип атабыз. Байке, макул болсоңуз, деди адилет өз тилинде. Барлас жалгыз көзү менен аны бутунан башына дейре бир карап алды да жер тиктеп калды. Андан соң Ламат сууга кайрылды. Улуу устат, бизден адилет өз элине акыры барабы же жокпу? Мен ушуну билгим келет. Маниасо улуу жолдо бараткан өзгөчө адам. Кийин керек болсо дүйнөнүн кайсыл бурчуна барам десе өзү билет. Бирок баскан ар бир кадамы коркунучта болгондуктан жанында дайыма өзү ишенген кишиси болуш керек. Мен туура айтып атамбы? Кандай дейсиз? Ламатсуну карабай, бирок оң кулагын салып, сөзүн тыңшап отурган Барлас туура дегендей башын ийкеди. Баса, менин оюма бир айтым сөз түштү. Ошону угуңуз. Деди Ламатсу жандана түшүп. Бир жаш эле манах жалгандагы вазифасын толук аткарбай туруп эле түбөлүк жарык дүйнөнү көздөй шашылып калат. Эң бийик тоодогу монастырга чыгып барып, ошол жерден өлмөк болот. 7 күн 7 түн сүкүт салып, демин токтотмокчу болуп, сыртта жалпак таштын үстүндө жаткан күндөрдүн биринде асмандан бир ажайып үн угулат кулагына. Эсинен саал кете түшкөн неме эмне деген үн экенин ажырата албайт. Аны тыңшап, эмне кылат элем? Өлө берейинчи дейт ал. Сүкүтүн уланта берип. Эртеси баягы үн кайрадан угулат. Манахка аябай жолтоо болот. Бул кандай каргыш тийген үн? Деп манах жини келип, акырындан ойгоно баштайт. Ойгонсо бир керемет асманда кадимки бүркүт шаңшып аткан экен. Тибетте бүркүттүн шаңшыганы асмандын үнү деп эсептелет. Сиз аны билесизби, урматтуу Барлас мырза? Билбей анан, а бизде кыргызда билесизби? Бүркүттүн өзүн канаттуулардын пашасы дейт. Пашасы деген падышасы деген сөз. Бизде бүркүт ыйык. Эң жакшы. Демек сиз менин айтканымды түшүнөт экенсиз. Ошентип өлөм деп аткан манах сүкүтүн жандырып ийип асманга тикирейип көз тигет. Караса асманда тээ бийикте зооканын кылда учундагы көк асманда бир чоң эне бүркүт балапандарын учуруп үйрөтүп аткан экен. Манах ошону карап карегит талып жатса баягы кляк кляк деген үн кайрадан кулагына угулат. Бирок бул сапар алыстан эмес, тим эле кулагынын түбүнөн чыгат ошол үн. Манах башын буруп карай салса дал тушунда канаты кагыла элек Али абдан уча элек бир сароз балапан жаткан экен. Тээ зоокадагы бийиктен бери уча албай, Али мултук канатын каккылап келип таштак жерге урулса керек. Манах аны көргөндө секирип ордунан турат да балапанды дароо койнуна катат. Кайра тирилген денесин деми менен жылытып, бирок тамак берейин десе айланада топурак таштан башка эмне болмок? Кескелдирик менен момолой сыяктуулар кишиге карматпай калсын. Ошондо манах балапанды өз денесиндеги сирке бит менен баккан экен. Балапан чоңойгон сайын ал биттерине жалынат. Кибиреген макулуктар, силер да куу кекиртектин айласынан менин канымды соруп күн көрүп жатасыңар. Ага мен кайлелем. Бирок кечиримдүү болгула. Заң ушундай экен. Силерди мен мынаул
бүркүттүн балапанына жем кылайын. Ошон үчүн менин канымды батыраак соруп, этимди жеп, тезирээк ирденгиле. Балапан тойгудай болсун. Ошентип манах тирүүлүктө күтүлбөгөн вазипага туш болот да, анысын өз денеси, кан жаны менен аткара берет. Убактылуу өлүмдү унутат. Күн артынан күн өтүп, балапан бозум түлөк жашка жеткенде асманга атып чыккан экен. Жерде жаткан манах балапан бүркүттүн улам өйдөлөп, улам бийиктеп, андан ары нечен мейкиндерди сабалап учканын көзү көрбөй калгыча тиктеп жатып ыраазы болот да, кайрадан өлүмдү эстейт. Аз болсо да жакшы иш аткардым окшойт. Куш төрөсү бүркүттүн бир балапанын асырадым. Мындан артык эч нерсе колуман келбейт. Жайыма жүрүп кете берейин деп ойлонот да кайрадан сүкүткө отурат. Деп ошентип ал демин жайлата баштаган кечте баягы бозум түлөк абаны жара шуулдап учуп, манахтын үстүнөн бир нече мерте каргы учат да баш жагына келип конот. Манах көзүн ачып караса, жанында өзү сындуу дагы 2-3 жаш бүркүттөр бар экен. Бардыгы тең шаңдуу, бардыгы тең канаттарын таранып, ойносо оюнга, учса асманга тойбой турган чак экен. «Аа, тууруңа кошулдуң бу балапаным» деп кечил манах өз баласын көргөндөй сүйүнүп, ал өмүрүндө үйбүлө күтпөгөн соң аталык мээрими деле жок болчу. Ошентсе да бул бала бүркүт анын табигат берген, бирок уктап калган сезимдерин козгойт. «Ата канат, мунумдун туйгун болгонун көрсөм болот эле» деп арман кылат. Андан соң туйгунум кыраан болсо деп, кыраан бүркүтү кадимки канаттуунун сырттаны болгонун көрсөм деп арман кылат. Анан ал ошол арманы бүт арылганча жашап туруп, бир күнү баягы таштын үстүндө жан берет. Оо, ал арада канча жыл өттү. Манах өлөм деген күндөн баштап туйгуну шырп алдырбас кыраан болгуча, жер шаарын айланып учуп бүткүл канаттуулардын сырттаны болгуча ого эле көп жыл өмүр сүргөн экен ал манах. Ошентип ал көз жумган соң баягы сырттаны жолдоштору менен асмандан шукшурулуп түшүп келет да 4 метр келген кош канатына жаткырып алып, манах атасын асманга көкөлөтүп алып кеткен болот. Ошентип манах бу дүйнөдө да, тигил түбөлүк дүйнөсүндө да тилегине жеткен экен. «Түшүндүм урматтуу уламатсу, түшүндүм адилет иним» деди айтым сөздү бүтүрөөр менен Барлас өтө толкундана ордунан туруп. «Эмне кылышым керек айткыла, мен баарына макулмун». Тибет автоном районунун диний жана бийлик жетекчиси Далай Лама Жахан храмында билимин өркүндөтүп жаткан Маньясону белгилеп койгон мөөнөтүнөн мурда шашылыш кабыл алмай болду. Андай буйрукту алары менен өзгөчө Ламатсунун тынчы кетти. Анткени алдыда дагы бир ай мөөнөт бар эле да. Ошого ылайык даярдап жаткан болчу өспүрүмдү. Азыр эми бир айлык ишти бир жумада бүтүрүү керек болду. Анын үстүнө белгисиз Далай Лама эмне максат менен шашылыш чакырды? Кандай милдет таккан турат Маньясого? Же болбосо канча жашылса да болбой, кабарды дүң этип Будда өлкөлөрүнө угулуп кеткен Маньясону өзү эле тездетип көргүсү келдиби? А балким кошуна өлкөлөрдүн жетекчилери ага суроо сала баштагандыр. «Силерде Миларепа кайра жаралдыбы?» деп. Ошон үчүн Далай Лама шашылып калдыбы? Өзгөчө өткөн айда 2 полицай камакка алынгандан кийин Маньясону урдоого болгон аракет угулду да туш-тушка. Учурда андай кабар жерге жатпай калсын. Кыскасы, ансыз да күнүгө 10 сааттан иштеп атышты эле Ламатсу анын үстүнө дагы 3 саат кошууга аргасыз болду. Мындан 2 ай мурун Далай Лама Ясону кабыл алам дегенде эле Ламатсунун бүткүл иш пландары бузулуп, өзү 2-3 күн бою маанайсыз жүрдү. Анткени Маньясо ырат боюнча эң маанилүү, узак мөөнөткө кетчү окултук көнүгүүлөргө жаң эле киришкен болчу.
эми болсо алардын баарын токтото туруп, Далай Лама эп адам карп-курп берип калчу ар кандай суроолорго даярдык көрүш керек болуп калды. Ошол суроолордун бири өткөндөгү Миларайпанын бүткүл рухий казынасын, анын толгон токой философиялык, диний жана эпикалык ырларын, айткан накыл сөздөрүн, көп жолу ааламды кезип жүрүп жасаган бүтүндөй астралдык иштерин Маниасонун эс тутумунда толук ойготуу керек эле. Анткени Далай Лама баш болуп баардык адамдар эң оболу мына ушуга кызыгат. Бул өспүрүм чындап эле касиеттүү Миларепанын кайра жаралышыбы же болбосо Ламацунун ойдон чыгарган фокусубу? Эгерде бул иш афера болуп чыкса, анда Ламацу эле эмес, Жахан храмы эле эмес, атүгүл бүткүл Тибет же Далай Лама эле эмес, дээрлик Будда дүйнөсүнүн абийирине жабылган кара көө болгону турбайбы? Ошол коркунучту эң жакшы түшүнгөн Ламацу Маниасонун реинкарнациясы экендигине тээ башында эле. Мындан 7 жыл мурун Кыргызстандан Адилет деген жаш бала келип, Жахан храмдын босогосун аттаган деле. Музыкалык класста анын үнүн уккандагы керемет окуядан кийин көзү жетсе да, ал жөнүндө жалпыга жарыя салбай, ичинен миңирээт тобо карманып жүргөн болчу. Маниасону толук ачыш үчүн баланын өзүнө Миларепа жөнүндө таптакыр айтпаш керек болду. Ламацу дал ошондой кылды. Нечен жолу Маниасо Миларепа жөнүндө сураганда ар кайсыга жооткотуп сөз качырып жүрдү. Бирок өзү баланын ар бир сөзүн, ар бир кадамын аңдыды. Ошого жараша анын тилеги ишке ашкан сайын кээде кубанганынан бөлмөсүнө бекине калып жашып алчу. Ыйык Мила кайра келди. О аалам, болгондо да менин колума келди деп 79'ка чыкканча бир сапарда сүйүнүчтөн ыйлабаган суу ушул 7 жылда бир топ жолу жашыды. Анысын эч кимге көргөзгөн жок. Бирок бир сапар жардамчысы дей байкап калган болчу. Маниасо устатына айтпастан туруп эле түшкү тамак маалында ашпозчуга барып, мүмкүн болсо чалкандын жалбырагын бүрү менен кошо кайнатып берүүсүн өтүнүптүр. Аны эмне кыласың? Бир жериң оорудубу? Дарылыкка чесиңби? Деп ашпозчу сураса, жок, эч жерим оорубайт. Жөн эле чалканды кайнатып ичкенди сагындым дептир Маниасо. Ашпозчу таңыркап калат да дейге айтат. Ушундай ушундай деп. Дей дароо келип Ламацуга айтат. Мунакей деп Ламацу кубангандан каткырып ийет ошондо. Көрсө Миларепа өз кезинде бийик тоолуу үңкүрдө сүкүт салып отурган жылдары бир тоголок дансыз ачка калып нечен жолу суу боюнда өскөн чалканды бүрү менен кайнатып ичкен экен. Ошондон улам чачтары, сакал муруту, териси кошо жашыл түскө боёлуптур. Ошону дароо эстеген Ламацу Дейдин көзүнчө эле көз жашын сүртүп-сүртүп алат. Уялганынан Дей бөлмөдөн чыга качат. Чалкан кайнатып бергиле Маниасого деп Ламацу дароо ашпозчуга уруксат берет. Бирок кылаңгыр эле кайнаткыла деп чоочулайт. А бирок баары бир маселени Маниасонун өзү менен такташка туура келди. Улуу Ясо, Кыргызстанда чалкан кайнатып ичкен салт барбы? Деди Ламацу. Билбейм ата, сизге кайнатып беришчү беле чалканды? Жок. Анан кандайча сагындыңыз чалкан кайнатып ичкенди? Билбейм, сагынганыман бир жолу жалбыраган чийкеле жеп көрдүм. Даамы жок экен. А бирок кайнатып ичкенде даамдуу экенин билем. Дагы бир суроом бар өзүңүзгө. Ошол чалканды кайнатып ичип жүргөн карапасын сындырып алганда сиздин мурдагы түгөйүңүз Миларепа эмнеде ырдады эле, эсиңиздеби? Маниасо эстей албай кыйналып калды. Көпкө башын мыкчып отурду да мындай деди. Экеле сап эсиме келип калганы келбей атат. Айтсаңыз ошол эки сапты. Ал тургай ушул карапа кечөө бар бүгүн жок болгон эсиме салат дүйнөнүн опоосуз жалган экенин. Ии баса, деди Маниасо көздөрү жалжылдап. Дагы бир сап эсиме келе калды. Өзгөчө салат эсиме. Адамдын ачуу тагдырын. Калганын эстей албадыңызбы? Демек, Далай Ламага барар алдында бир жума сүкүткө отурбасаңыз болбойт. Маниасо балким өзүнө ишенбесе эле,
бирок устатына бардык иштерде терең ишенчү. Ошон үчүн бир жума жылчыксыз караңгы бөлмөгө жатып, өмүр айлампасында Миларайпанын жашап өткөн бардык өмүр баянын, бүткүл жан дүйнөсүн, көкүрөк казнасын бүгүнкү эс тутумуна кайрадан жаңыртмай болду. Маниасо устатына бой тирешип, Потала орто сарайынын тоодон түшкөн дайра сыяктуу кенен агылып жаткан таш тепкичтери менен үйдү көтөрүлүп баштады. Тибетке келелекте ал жакыр киши деген кандай болоору менен иши жок эле. Бул жака келгени кээде-кээде бирин-серин айрык-сыйрык кийимчен, кайыр сурап жүргөндөрдү көрүп элес алчу эмес. А бүгүн өспүрүм а дегенде катуу чоочуп таңыркады. Далай Ламанын ордо сарайына келип, мынчалык көп кедей кембагалды чогусу менен бир көрөм деп дегеле күткөн эмес. Тимеле ондогон жүздөгөн кайырчылар. Арасында төкөрлөр, сокурлар, буту колу чолоктор, балдакчандар, тизилеп араң баскандар, аларды аралап, майда соода кылып чай, суу сатып чуркагандар, тумар, сөөктөн, таштан жасалган ар кандай ырым буюмдарын сунуп жабышкандар. Айтор ордо сарайдын асты жайма базар сыяктуу кымгуут. Ата, деди ал денесин билинер билинбес калтырак басып. Бул эмне деген адамдар? Булар улум, бүткүл Тибеттен келген кембагалдар. Эстей албай жатасызбы? Булар Далай Ламаны бир көрүүгө келишет. Кайыр сурашпайт. Көпчүлүгү оору сыркоолордон. Поталаны ыйык жер катары көрүшүп, сыйынышат. Андан кийин Наргапталда турган Шакпори монастырына барып, дары-дармек алышат. Монахтар ооруларды карап дарылашат. Кембагалдар мынча көп экен деп ойлобопмун. Бүткүл жер жүзүндө ушундай уулум. Өзгөчө Тибетте көп, анткени динибиз байлыкка, ичип жеп, куунап жашоого чакырбайт эмеспи? Кембагал, кедей болсоң да ак жашап, адилет жүр дейт динибиз. Аңгыча тепкичтер ада болуп, экөө ордо сарайдын чоң кызыл каалгасына чукул келип калышты. Маниасонун баамында шыңкыя бой түзөп турган полициялардын баары эле Ламацууну таанышат экен. Көбү жылмайып, ага илберинки жолулап атышты. Так Поталанын ичине кире берерде гана Ламацуу артына кылчайды да удаалаш келаткан полицияй кийимчен барласка ушул жерден бизди күтүп аласың деген белги берди. Далай Ламанын иштеп жана жашаган жайы ордо сарайдын 4-чү кабатында болгондуктан ага дейри да таш тепкичтер менен көтөрүлүп барыш керек эле. 80ге чыгып калган Ламацу сырттагы тепкичтерди билгизбей басып өттү эле ордо сарайдын ичине киргенде кыйнала баштады. Ата, мен көтөрүп алайынбы сизди? Деди Маниасо колтуктап келаткан устатын. Ошого күчүң жетеби? Деп Ламацу энтиккенин басып күлдү. Жетет? Андай болсо, чыдап тур. Мени көтөрүп жүрө турганда мезгил алыс эмес уулум. 4-чү кабатка жеткен кезде Ламацу оң тараптагы таш каалгаларды көрсөттү. Мына бул ыйык инкарнациялар деген зал. Ичинде буга чейинки 3 Далай Ламанын ыйык айкелдери орнотулган. Кийин көрөбүз. Аңгычакта алардын алдын эбегейсиз чоң кочкул сары түстөгү көшөгө тосуп калды. Көшөгөнүн бир ыптасы ачылды эле устаты менен шакирти узунунан кеткен чоң залга киришти. Залдын бийик капталдарына ачык буюктор менен тартылган дин темасындагы ар кыл сүрөттөр килемдер. Залдын сакчылары катары орнотулган жашыл ажыдаарлардын турпаттары. 42 коюлган жапыз столдордо Тибет мифологиясынын эмалдан, фарфардан, мрамордан жасалган ар кыл кудайларынын айкелдери. Аңгычакты залдын төрүндөгү эшиктен кочкул кызыл чапанчан бир лама чыгып келди да Ламацууну чакырып кетти. Жалгыз калган өспүрүм эми дуал беттериндеги сүрөттөрдү, турпат менен айкелдерди жакшылап карап, бул заңгыраган төбөсү бийик залда өзүн алсыз да, кичинекей да сезип сүрдөп турду. Бир аздан кийин Маниасону Далай Ламага алып киришти.
hükümdardın oturgan taktısı, береги оозгу залдан кичирээк, бирок абдан шөкөттөлгөн бөлмөнүн дал төрүндө экен. Маниасо устаты көп жолу үйрөткөндөй эшиктен кире башын жерге салып жүрүп отурду да тактыга 3 кадам жетпей токтоп тизеледи. 3 жолу жүгүнүп салам берди. Андан кийин каруусуна илинген жибек шарфты Далай Ламанын тизесине алып барып койду эле. Далай Лама ага жооп кылып, Маниасонун мойнуна ошондой эле жибек шарф салды. Мына бул жерге устатыңыздын жанына отура бериңиз. Деди артты көздөй кетенчиктеп жөнөгөн өспүрүмгө Далай Лама. Маниасо кош жаздыкка малдаш уруп отуруп жатып, Далай Ламага көзүн көтөрдү эле, ал өспүрүмдү ушунчалык жылуу көз менен тиктеп отурган экен. Анын көз карашында кубаныч да, таңыркоо да, ыраазылык да, баары тең бар эле. Маниасо болсо башын көтөргөн бойдон кирпиктерин ылдый түшүрүп үнсүз отурду. Чекесе атайлап кызыл жибек тасма менен таңылуу эле. Кана эмесе, урматтуу ламатсу, сөздү эмнеден баштайбыз? Деди Далай Лама көптөн кийин эсине келгендей сууга кайрылып. Эрксизде, улуу урматтуу таксыр. Албетте, биз үчүн өтө таң калыштуу. Эмне үчүн биздин Миларепа Тибетте эмес, бөтөн өлкөдө кайра жаралды? Ушуну укканда Ламатсунун эрксизден башы шылк дей түштү. Өзүнүн бир кездеги окуучусу Далай Ламанын кээде-кээде оорунсуз сүйлөп коймою бар эле. Бирок ушул азыр мынчалык олдоксон суроо берет деп күткөн эмес. Шаштысы кете түшкөн ал колун оозуна кармай калып, жөтөлүп-жөтөлүп жиберди. Далай Лама устатынын бул белгисин сезип тартына түштү. Бирок сөзүн улантууга аргасыз эле. Ошондуктан жеке мен өзүм өтө дыкат текшерем. Урматтуу Ламатсунун сиз жөнүндө айткандары чындыкпы же жокпу? Деди Маниасого карап жылмайып. Ламатсуга Далай Ламанын бул сөзү да жаккан жок. Бирок ал мунусун терең жашырды. Антпегенде зор мамлекет таңуулаган шарттардын негизинде убактылуу бийликке келген саал ашкере дымактуу өкүмдардын кычыгына тийип алмак. Өзүм күнөөлүмүн, деди Ламатсу оюн терең жашырып. Мунун мен деген ашыкча сезимин бая окуучу кезинде биротоло жоготтурбай койгом. Мындай эго ал түгүл Маниасодо да анча-мынча бар. Жакын арада аны сөзсүз жоюу керек. Антпегенде мына көрдүңбү? Мендин адамзатка зыяны кандай? Өзгөчө бийлик башындагы адам канындагы каргыш тийген эгодон айрылбаса эч убакта адилеттүү башкаруучу боло албас. Сиз буга кандай дейсиз, урматтуу Ламатсу? Деди ошол кезде Далай Лама ага капыстан кайрылып. Ойлуу отурган Ламатсу анын эмелеке айткан сөзүн кулагынын сыртынан кетирип койгон болчу. Ошон үчүн Далай Ламага жооп бере албай такалып калды да аздан кийин чынын айтты. Эмне айтканыңызды укпай калыпмын, улуу урматтуу таксыр? Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Деп Далай Лама санын чапты. Кулагыңыз катуулаган экен, Мен айтып жатам, Маниасо бир жумага менин жанымда болуп, текшерүүдөн өтсүн. Бир жумадан кийин мен өтө жооптуу делегация кабыл алам. Эгер сыноодон так өтсө, Маниасо дал ошол кабыл алууга катышат. Эгер көзү ачылганы чын болсо, Тибеттин пайдасына иштей баштасын. Сиз буга кандай дейсиз деп атам, урматтуу Ламатсу. Ламатсу Ясону бир карап алды да тунжурап отуруп калды. Жок деп айтышка болбойт эле, анткени мамлекеттик тартип ошондой. Анын үстүнө Далай Лама маселени Тибеттин талабына такап атпайбы? Далай Ламада андан бийик кызыкчылык болбогон соң жана болбой да тургандыктан айла жок бул жолку талабын аткарышка туура келет. Ошон үчүн Ламатсу мындай деди. Өзүңүз өтө жакшы билесиз, улуу урматтуу таксыр. Бизде окуу тартиби катаал. Маниасонун бир жумага эле үзгүлтүккө учурашы орду толгус өксүк. Бирок сиздин айтканыңыз эки болууга тийиш эмес, улуу урматтуу таксыр. Өзүңүз чечиңиз. Ха-ха-ха! Сиз эч качан адамдын жүгүн жеңилдете турган жоопту бербейсиз. Мен аны жакшы билем. Бирок ушунуңузга да рахмат. Бул жигит бир жума поталада калсын. Менин чечимим ушундай.
Siz emi bul жерде каласыз, уулум. Бир жума бою сизди сынайм деп атпайбы, Далай Лама? Көбүнесе ыйык Миларепа жагын иликтейт болуш керек. Мен андан камсанабайм го. Бирок өтө кылдат болуңуз, уулум. Деди Далай Ламадан чыккандан кийин Лама Цу өспүрүмгө. Мен сизди Жахан храмына жеткирип коюп, кайра келсем болобу, ата? Жок, антиюнун кереги жок. Жан сакчың барласты мен ала кетем. Анын да биякта кереги жок экен. Маньясонун ордо сарайдагы күндөрү Лама Цу эскерткендей болбой, таптакыр башкача нукка кетти. Өспүрүмдүн чын жери аны менен иши деле болгон жок. Далай Лама эмнени айтса унчукпай аткара берди. Милдетим ошол экен деп түшүндү. Анын үстүнө атын алыстан уккан улуу даражалуу Далай Ламанын өзүнө момунтип түздөн түз кызмат кылуу сезими жаш өспүрүмдүн дилинде биринчи жолу козголуп, ошол азгырык сезим аны жаң эле сыймыктантып турган, ошол сыймыктуу сезими анын ичинде катылган менин билгизбей козгоп, атүгүл бүгүндөрү устаты Лама Цуну унуткарып да турду. Жаткан жери жайлуу, тамактары болсо мыктылап берет. Өмүрүндө көрбөгөн жер жемиштер, дүрдүйүм тамактар, атүгүл куурулган жаңгактан өйдө дасторкондо дайыма турат. Мына бүгүн үчүнчү күн. Маньясо Далай Лама баягыдай эле өзүнүн арка жагына жашырып отургузуп койгон. Өспүрүмдүн милдети Далай Ламага кирген ар бир адамдын мээрин карап, анын эмне ойлоп турганын, ичинде кандай жашыруун сырлары бар экенин тигил кеткенден кийин өкүмдарга айтып бериш. Миларепа жөнүндө кудай акы, азырынча эч кандай сөз жок. Далай Лама атүгүл аны эстеп да коёру күмөн. Анткени ал эмнегедир өтө шашылып атты. Бир эле күндө ондогон кызматкерлерин чакырып, бирден-бирден суракка алып, бүтүргөн ишин сурап, кайрадан тапшырма берип, айтор ар кимисинин ичегисине дейре аңтарып теңтерип, колдон келишинче баардыгынын түпкүрдөгү сыр сандыгын ачып алышка далбастайт. Маньясого ал бирде тибетче, бирде англисче суроо берип, ошондой эле эки тилдеги жоопту өзүнүн дептерине илгиртпей жазып алып жатты. Мына азыр бир лама кирет мага. Ушуну үчүнчү көзүң менен өзгөчө кунт коюп карагын. Сен экөөбүз Тибет эли үчүн иштеп атканыбызды унутпа. Ясо мырза, деди Далай Лама көшөгөнүн артына Маньясо отурган далдага өтүп келип. Кебетеси өспүрүмгө аябай ыраазы болгондой. Күрөң сары узун халатынын этегин улам-улам сылагылап, төбөсүндөгү ошондой эле түстөгү топусун күзгүгө улам оңдоп кийип алып, кезектеги кызматкерин кабыл алганы шашат. Сага Лама намын ыйгарууга буйрукту мен өзүм чыгарам, деди бул сапар Далай Лама тактысындагы жибек жаздыгын көздөй баратып. Эшиктен жаңы кирген кезектеги кызматкер узун бойлуу, куакай келген арык киши экен. Кийген кийими Далай Ламаныкынан эч айырмасы жок. Ал босогодон аттап киргенде эле жылмай деле, башынан ийнине дейре туюк кийип алган кулакчан топусу, кыязы синтетика аралашкан кездеме болуу керек. Мээр нуру бирде сары кызыл, бирде күрөң кызыл кылып чалгырттатып туруп алды. Ар бир адам баш кийимин алып кирсе жакшы болот эле деп кечээ да, мурда күнү да Маньясо Далай Ламага айткан. Бирок ал эмнегедир андай буйрук бербей атат, себеби белгисиз. Кирген адам Далай Ламага улам жылмайып сүйлөгөнү менен таптакырага ишенбей, атүгүл жаман көрүп, жактырбай отурганын Маньясо даптаана көрдү да бейпайдага түшө баштады. Анткени тигил адам аты Лама Тойбо экен. Далай Лама менен азыр болсо азыр эле кармашып, кызыл чеке болгондон кайра тартпай, сыртынан баш ийгени менен ичинде сени ушул такка сунуш кылып чуркаган мен өзүмдүн Лама атыма көлөкө түшүрдүм деп жаалдана баштады. Бир кезде ал Далай Ламага мындай деди:
Урматтуу таксыр, сиз өткөн жумада каржы департаментине жетекчи кылып дайындаган лама Донтуп ишти толук алып кете алат деп ишенесизби? Далай ламага ушул суроону койду. Бирок өзү болсо ичинен сенин кадырыңды дал ошол түшүрөт. Мейли, тезирээк түшүрсүн. Андан кийин биз сен жөнүндө кайрадан ойлонобуз, деп турду. Далай лама болсо ага мындай деп жооп берди. Таксыр Тойба, лама Дондупка мамилеңиз жаман экенин билем, бирок мага иш керек да, иш. Сиз экөөбүз бир турсак, Дондуптар эмне кыла алат? Аныңыз туура, бирок дегинкиси сак болуңуз, деди да ичинен Далай лама 14-чү кайтып келмейинче ушул кемпай менен сүйлөшүп кереги да жок экен. Мен Индияга кете берейин, эмне болсоң ошол бол, деди да кетүүгө уруксат сурап Далай ламага башын эңкейтти. Бүгүнкү кабыл алгандардын эң акыркысы ушул лама Тойба экен. Аны чыгарып жиберер менен Далай лама Маниасону өзүнө чакырды. Кана таксыр, физиогоном, айтып берчи азыркы келип кеткен сандырактын ич койлорун. Жаман экен, деди Маниасо Далай ламага көрсөткөн жаздыкка отурбастан тикелей туруп. Билем жаман экенин, бирок толук айтып берчи. Маниасо болгонун болгондой айтып бүттү эле Далай лама ордунан тике тура калды. Индиягабы? Далай лама 14-чүбү? Мен кемпай экен буга. Аха, көпкөнүн карачы, кечилдин. Менин аркам менен көөп жүргөнүн билбейт. Индияга баргызам мен сени. Мен турганда сенби сен? Карасаң муну, сандырак. Деген ачууну Маниасо анын жүзүнөн окуду да оңтойсуз жер карап калды. Арадан толук 2 ай убакыт өткөндө Лама Цу өзүнүн туюк жабылган иш бөлмөсүндө жападан жалгыз ыйлап отурду. Эч убакта ойлогон эмес. Моминтип курагы 80ге келгенде жаш баладай жашык болуп балбырап кетем деп. Ушуга өзү бир чети таң калып, бир чети уялат. Тибет коомунда өзгөчө ламалардын жогорку чөйрөсүндө Цунун даражасындагы адамдар темирдей бекем, таштан катуу мүнөз менен жүрбөсө болобу? Бөлмөсүндө жалгыз отуруп, кол жоолугу менен көздөрүн улам-улам басып, кургатып атып Лама Цу көп убактысын жоготуп койду. Кеминде 1-2 саат наркы терки басып жүрдү окшойт. Жардамчысы Дей чыйпылыктап бул арада эшикти нечен ирет ачып кайра жапты. Ачкан сайын ал ламанын далысын гана көрөт да кайра жаап коет. Бир нерсе деп сөз сурай албайт. Анткени керек нерсени Цу өзү айтат эле. Тартип ушундай. Бирок жетекчиси мынчалык убакыт үн катпай койгон учурлар өтө сейрек болгондуктан Дей бул эмнеси деп чоочулап атты. Лама Цу көздөрүн акыркы жолу кургатып атам деп ойлогон. Күзгүгө кароонун деле кереги жок болчу. Себеби ансыз деле белгилүү. Көздөрү каканактап кыпкызыл. Бирок мындан ары эми жаш чыкпастыр да. Түгөрүп деле бүткөндөй болду. Ошондой ой менен ал күмүш коңгуроосунун жибин секин силкип Дейди чакырды да аны карабай туруп потала жактан эч кабар жокпу деди. Кабар болмок түгүл, сиз ал жака кечигип атасыз. Жарым сааттан кийин Далай ламада болушуңуз керек, деди жардамчысы. Эч качан сөз кайрыбай кызмат кылган Дей эмнегедир бүгүн кескин сүйлөп калыптыр. Же Лама Цуга ушундай угулдубу? Айтор ал шашылып калды. Эгер жарым саат калса анда дароо чыгып жөнөш керек. Ал түгүл ректордун жеңил машинасын суроого туура келет. Машина сыртта күтүп турат, деди жардамчысы анын оюн илгиртпей таап. Атаганат, колунан келсе эч кандай машинасы жок эле жөө баса койбойт беле. Ушул 40 жылдан ашык жөө эле барып жүргөн ордо сарайга эми моминтип машина жалдап отурбайбы? Шамалдап жөө барсам көзүмдүн кызарганы өтүп кетет эле го, деди ал кийинип атып. Бирок өргө басыш кыйын болуп калды. Карыдым, албетте карыйсың. Моминтип өзүң окуткан окуучуң Далай лама болуп алгандан кийин 2 ай бою кабыл албай күттүрсө, албетте карыйсың. 2 ай болду.
Мен эми аны менен бүгүн катуу сүйлөшөм. О, жараткан, сабыр бере көр өзүмө. Сабыр бере көр. Ламатсу канчалык боюн токтотсо да болбой колдору калчылдап кетип атты. Ал эң алды менен Далай Ламанын столуна эки барак кагаз таштады. Бул эмне кагаздарыңыз? Деди Далай Ламага бир кездеги мугалимине урмат катары алдынан тосуп чыккандан кийин кайра өз ордуна отуруп жатып. Бул сиздин бийик даражалуу эки декретиңиз, улуу урматтуу Далай Лама. Ое, эмне болду? Сизге жакпай калдыбы булар? Буларды мен Жахан храмынын жааматына угузганым жок. Анткени мурун кеңешип алсакпы дедим сиз менен. Кулак сизде. Маньясого лама намын ыйгарыпсыз. Ага каршылыгым жок. Бирок азыр берүүнүн зарылчылыгы жок. Анткени жогорку даража, нам дегендер али жаш өспүрүмдүн мен сезимине тескери таасирин бирери бышык. Анын үстүнө бул наамды кимге болсо да эрежеге ылайык Жахан храмынын өз эле бергени оңго. Жоб ошондой да. Бийик даражалуу декрет талкууланбайт. Аткарылат, урматтуу Ламатсу. И дагы айта бериңиз, кулак сизде. Ыйык Миларепанын түгөйү лама деген биздин азыркы наамдын алкагында каралбайт. Улуу даражалуу таксыр. Экинчи айтарыңыз эмне? Кулак сизде. Далай Ламанын өңү тирсие түштү. Экинчи айтарым, сиздин экинчи декретиңиз жөнүндө. Өткөндө Маньясо бул жерде бир гана жума болот дедиңиз эле. Андан бери 2 ай өттү. Өспүрүмдүн храмдагы окуу сыныптары бүт элек. Ошондуктан аны сиздин ордо сарайга биротоло калтырууга болбойт. Улуу урматтуу таксыр. Эгер андай кыла турган болсоңуз, келечегине балта чабылат. Биринчиден өспүрүм эмес, жигит. Экинчиден 16-дагы жигиттин келечеги Тибетке кызмат кылууда деп эсептейсизби? Мен мисалы эсептейм. Тибетке да, башка элдерге да керек болгондо жер жүзүнө кызмат кылууга Маньясо үлгүрөт. Бирок ал азыр ага даяр эмес. Улуу урматтуу таксыр. Сопсон даяр. Өткөндө мен кошуна өлкөнүн соода өкүлдөрүн кабыл алдым. Өзүңүзгө айттым эле го. Ошондо Маньясо мага жардам берди. Бул болбогондо демейдегидей алар бизди алдап кете бермек. Жигит иштөөгө даяр. Бул жагынан сизге рахмат, урматтуу Ламатсу. Ошон үчүн кабатыр болбой ишиңизге бара бериңиз. Жок, мен кабатырмын, улуу урматтуу Далай Лама. Мен сизге түшүндүрө албайт окшойм. Маньясо андай күнүмдүк майда жумушка колдонуучу кызматкер эмес. Ал окуусунун жарымында бүт элек. Далай Ламанын иши күнүмдүк майда жумуш экенин сизден биринчи угуп отурам, Ламатсу. Башкалар антип ойлобосо керек. Түшүнүңүз, таксыр. Сиз улуу Миларепанын ишин улантууга бөгөт коюп жатасыз. Улуу Миларепа эң оболу Тибеттин патриоту болгон. А сиз патриот эмессиз, Ламатсу. Муну бетиңизге эле айтып коюшум керек. Кечиресиз, таксыр. Миларепанын сабагы сиздин жана мени Тибеттин эле эмес, жалпы эле адамдын патриоту болууга үйрөтөт. Мен үчүн адегенде Тибет, андан кийин башкалар. Талашпайын, таксыр. Сиздики чындыктыр. Бирок чычкан жерде жөргөлөйт, бүркүт асманда учат. Экөөнүн ордун алмаштырууга болбос. Ламатсунун өмүрүндө мынчалык ачуусу келген эмес. Андан да өмүрүндө бирөөгө мынчалык орой сүйлөп көргөн эмес. Ошондуктан Далай Ламаны тике карай албай, күнөөкөр болуп кетүүгө шашылып калды. Бул жерде эмес, Маньясону кантип бийлик ченгээлинен кутултушту иш бөлмөсүнө барып ойлонгусу келди. Ал ошентип эсин жыйгыча өңү куп-куу боло түшкөн Далай Лама бек-бек чаңкылдап жиберди. Маньясону окутууга өзүңүздөн башка устат жок деп ойлойсузбу? Табылат. Бүгүндөн баштап андай окуучуңуз жок. Ламатсуну бирөө жүрөккө катуу муштагандай болду. Эмнегедир башканы күтсө да дал ушул жалаңгычтай сөздү күтпөптүр. Түг оюна келбептир. Башка чапкандай болду. Эч сөз айта албай,
turup aratkan yerinden kayradan oturup kaldı. Дал ошол мүнөттө адаттан артык устаты тигинтип карыган кезде тагдырдын дагы бир катуу соккусун жеп шал болуп отурган маалда Маньясо Далай Ламанын китепканасында болчу. Бул жерге анын экинчи жолу келиши. Биринчи жолку катуу уят окуудан кийин бойго жеткен жаш жигит бул китепканадан жаа бою качып жүргөн. Бирок бүгүн келбеске чарасы жок эле. Анткени Далай Лама аны түштөн кийин Лама Цуну кабыл аларда бош койду. Бош койгондо да күндөгүдөй эркин бастырбастан китепканадан чыкпай отурсун деп айттырыптыр. Маньясо түшүнгөн жок. Эмне үчүн ошондой буйрук берилди? Эгер кожоюндун жүзүн көрүп турса, анын себебин билип коёт эле го. Ошондон качып Далай Лама кээ бир буйруктарын Маньясого жардамчысы аркылуу айттырчу болгон. А биринчи жолку Маньясонун эсине өмүрү өчкүс так салган уят окуу мындайча болгон. Ал күнү дал ушул китепкананын залында Маньясого Лама наамын тапшыруу зыяпаты уюштурулду. Зыяпатты уюштурганда ага катышканда болгон эле Далай Ламанын өзүнүн үй бүлөсү экен. Бул үй бүлөдө Маньясо мындан мурун да 2-3 сапар мейман катары болуп, сый тамакка катышып Кадыреселе тааныш өңдөнчү. Далай Ламанын жубайы толмочураак келген ак эттүү шайдоот аял Маньясону күйөөсүнүн көзүнчө эле эркелетип, тиктесе көзүн тарта албай элжиреп жакшы көрчү. Бирок эмнегедир ал аял жигиттин үчүнчү көзүн ачтырчу эмес. Тасмаңды чекеңе байлап ал деп турчу дайыма. Бирок жей кой, иче кой деп алдына аш кармап турган Илеви ысык аялды Маньясода өгөйлөбөй, кыязы тээ алыста, Кыргызстанда кандайдыр унут калган, бирок элес булас жүрөгүн өйүп жүргөн апасы Айза да өңдү көрсө керек эле. Айтору эки өрүм узун чачын аркасына бош таштаган, Тибеттин канайымы ошол. Маньясо үчүн чоң салтанат күнү бардык шаан шөкөттү өзү башкарып, Далай Ламанын залга келишин көп көгүтүп атышты. Акыры Далай Лама зыяпатка катыша албай турганы белгилүү болгондо канайым эки өспүрүм кызын, улуу баласын, анан ошол жерде болгон 2-3 кызматкерин залга чакырды да Маньясону ортого тургузуп коюп, мындан ары чоң жигит Маньясо эмес, Лама Ясо болосуң деп Лама чапанын кийгизе баштады. Маньясо китепканага келгиче эле сүрдөп бүтүп калган. А залга киргенде ичи толтура эл болгондо да жалаң аялдар сыяктанды ага. Ошондуктан көзү ымыр-чымыр болуп, эч жакты карабай эле канайым колунан кармап жетелеп келген ортого туруп калды. Үстүндө жөнөкөй кездемеден тигилген ачык күрөң, сол ийни жабык, оң ийни ачык траппа чапаны бар эле. Канайым көз боочудай тез кыймылдап, ошол траппа чапанды жигиттин денесинен сыйрып ыргытып, дароо эле лама чапанды кийгизе баштады. Жалаң ички дамбалчан калган Маньясо капыстан ак денелүү аялдын кучагында калам деп ойлобосо керек. Чапандын үстү жагын оңдоп түзөп кийгизгиче эле дене бою чымырап, капыстан делебеси козголуп кетти. Же канайым тезирээк кийгизип бүтсөчү, же ысык деми менен жаш жигитти улам каптаганын койсочу. Айтор Маньясонун көздөрү бозоруп, эч нерсе көрбөй жүрөгү акылдап чыкты. Аңгыча канайым жигиттин денесин кыса кармалап, чапандын белден ылдый жагын оңдоп түзөдү. Этек жеңи салбырап, же буу каргыш тийген эндей кездеме аялды уара кылбай, орду ордуна жата калса эмне? Бир кезде аялдын ак балыктай туйлаган билектери жигиттин таштай катып, оттой күйгөн жан жерине 2-3 мерте кайта-кайта оролуп туруп алды эле, улуу табигат ээ жаа бербей өз ишин аткарып салды. Канчалык чымырканса да Маньясо токтото алган жок. Жаш дене мээнтип кетти. Сүмбөдөн аккан ок сыяктуу былжыр суу жука дамбалын теше зырпылдап, канайымдын билектерин булгады.
Андан ары өзүнүн жоон саны менен балтырылдый агып, булгары кепчине куюлду. Мындай кыжаалатка өмүрүндө тушукпаган жаш жигит эс үчүн жоготкон бойдон китепканадан чыгып качып, нары бир кабатылдый өз бөлмөсүнө бекинип алды. Мына ушундай уят окуя болгон. Маниас ошол күнү таптакыр эшигин ачкан жок. Сыртка да чыкпай, тамак да ичпей, кеч күгүмгө дейре төшөгүндө соолуп жатты. Кечинде гана Далай Ламанын бир жардамчысы келип, эртең саат 10:00 Непалдан келген расмий делегацияны тосууга катыша тургандыгын айтканда эсин жыя баштады. Бүгүн болсо ал кайрадан баягы каргыш тийген китепкана залда. 2 ай бою Далай Ламанын үй бүлөсүнөн өзгөчө канайымдын өзүнөн жаа бою качып, анын 2 кызын алыстан көрсө булуң буйтка издеп жашынып жүрдү. Ата, деди бир күнү Далай Ламанын кичүү кызы тамак ичип отурганда атасына кабарлап, сенин жаңы жардамчың Маниасо жиндекен, өткөндө апамага лама чапан кийгизип атса качып кетти. Чын эле, ошондон бери бизден качып жүрөт, деп ага Далай Ламанын улуу кызы да кошулду. Тамак ичип атканда атаңарга жолтоо болбогула, деди Далай Ламанын аялы кыздарына сур салып. Качып кеткен эмнеси? Эмне окуя болду эле? Деп Далай Лама аялына карады эле, кыздарын күчөтө берет да. Ал бала чапан кийери менен уялып тез эле чыгып кеткен. Өзү уяң неме турбайбы? Биз менен отуруп тамак ичкенден да тартынат, деп аялы маселени жымсалдап бүтүргөн болчу. Мына эми бүгүн Лама Ясонун китепканада жалгыз отурганын угар менен канайым кийиз кепишчен дабышсыз басып жанына келе калды. Кандай чоң жигит, деди анын Азезилдикиндей мукам үнү. Капыстан Маниасо ордунан ыргып турду да манаттай кызарып тескери карады. Үстү башың кир болуптур, чапаныңды тез-тез алмаштырып турбайсыңбы? Деп эле канайым бою калчылдап аткан жигитти кармалай кетти. Аялды кандайдыр бир сокур күч элеп-желеп кылып, ээ жаа бербей, ошол турган эле жеринде жаш жигитти тытып жиберчүдөй. Аңгыча Маниасого капыстан оңдой берди болуп, залдын ичинен эшиги такылдап, Далай Ламанын жардамчысы нардан өкүмдарга чакырып үн салды. Кел отур, урматтуу Лама Ясо. Сага деген менде чоң жаңылыктар бар, деди Далай Лама бүгүн жигитти кандайдыр ашыкча ышкы менен утурлай тосуп. Лама даражасына али көнөлөк Маниасо уяң жылмайып, 3 мерте жүгүнүп тизе бүктү. Биринчиден бүгүндөн баштап сага айлык акы койдум. Айлыгың менин биринчи жардамчымдыкынан 2 эсе көп. Ошон үчүн алар билбей эле койсун. Экинчиден окууңду жана машыгууңду мындан ары жахан храмында эмес, мына ушул ыйык ордо сарайда улантасың. Устатың башка лама болот. Аны менен бүгүн кечте таанышасың. Маниасо башын көтөрүп таңыркады. Лама Цучу? Картайды, ал жый баштады. Сенин лама намыңа каршы болуп, менин буйругума нааразы. Анын үстүнө саган мындан ары Лама Цучудан күчтүү устат керек. Ал байкуш болгон билимин сага берип бүттү. Мындан ары үйрөтөр эч нерсеси калган жок. Кечиресиз, улуу көсөм, Лама Цу мага болгон билиминин жарымын берип бүтө элек. Ал ошентип сени ишендирген да. Чынында бүттү ал кишинин көрөңгөсү. Бүгүн кечинде жаң устатыңды укканда анан иштин жайын өзүң түшүнөсүң. Урматтуу Лама Цу, үкөктүн бир капталын урганга арча тактай жетпей калыптыр. Жөнөкөй тактай менен уруп койсом болобу, дейт уста. Ушуну айтып жардамчы Дей Лама Цунун жообун күтүп турду. Лама Цу иш бөлмөсүнө барбай, бир жумадан бери төшөгүндө жаткан. Бир эле аптада начарлап кетти. Үйдө турууга шайманы жок. Оозуна наар албай калганына бүгүн мына туура 3 күн. Же бир дейге айтып койбойт эмне болуп атканын. Оорудум десе даарап келет эле.
Antpeyt, eç nerse. Bolgonu bir gana tapşırma bergen, jardamçısına. Jigaç ustağa barıp, arça taktadan bir ükök jasat. Bir kişi lotos porumunda oturganda batkıday bolsun. Tez bütürüp ersin da basın aytsın. Daro tölöperim, degen bolçu bir apta murun. Oşundan beri jigaç ustanın işi çaştan göp belem bir ükökdü jasap ütpöyt. Yemi mınakey, bugün bütövü dese dağı bir şıltosu çıga kalıptır. Arça taktayı tügönüp, bir kaptalına jetpey atkan imiş. Joop kütkön dey kıylağa ustatın tiktep turdu da jaman oylorga tüştü. Öñü ayabay ele naçarlap ketiptir ustatının. Betinde kan söölü jok. Jardamçısı aytkan emeleki sözdü ukpay da kaldı okşoyt. Urmattuu ulama, dep dey ustatının bilegin ayar karmap gördele, oylonup atam, dedi oşondo Lama Tsu ünün araң girildetip. Bir kaptalın jönököy taktay menen urbay ele koysun. Çirip kalat bat ele. Andan göre akçasın tölö. A ükök bolsa ustakanada tura tursun. Saatı gelgende alasıñar. Uulum dey, sen da menin balamdaysın. Ayrımaң jok. Maniasodon kem görbeyim seni. Menin jerdegi baktım uşul. Jakşı kişiler menen çogu jaşap, çogu iştedim. Iyık atabız kayra jaralıp, menin koluma geldi. Baktım uşunda. Emi bolsa anı biyliktin çengelinen kutkaruu kerek. Tez. Lama Tsu'nun jumulu gözlerinin kıçıktarından jaş sızılıp, mukaktanıp kaldı. Dey düşündü. Ustatı bir şumduktu aytkan atkanın. Oşon üçün jüyürtü basıp janına jakın oturdu. Oyloy berip, eç amal tappadım. Dalai Lama'ga kimdin alı jetet. Anı Maniaso özü gana teske salıp koyot ele. Birok antüge bolbostur. Oşon üçün bir gana jol kaldı. Uulum dey. Maniasonu tutkundan boşotuş üçün men eş toktol boy tezirek bul düynödön keteyin. Abdan geçigip kaldım. Eger mından 9 jıl murun Maniasonu joluktürbaganda kete bermekmin. Oşon dele dayar bolçumun geçişke. Anda 70 yaş delem. Aldığı güçtüğü gezimde getip kalayın dep turgam. Giyin gayra jaralganımda dele mağa güç kayrat gerek emes be. Oşon üçün ötö karıp, şaldıra elegimde getip kalayın dep tursam, jaratkan bir jıldızday balanı özün mağap gelip koluma salıp erdin. Anan kantip men sağa razı bol boyun. Irazımın jaratkan. Oğlum dey, moğul 3 kattı bekem katı al. İçin açpa. Menin sögümdü koyuğa Maniaso geliş gerek. Panchen Lama ağa kabar jetkirsin. Panchenge özüm daytam. Oşondo mına ul 3 kattı öz koluna tapşırgın. Başka bir adamdın koluna tiybesin. Uktun bu dey. Maniasonun bu. Ova, birok düşündür. Birinci gana katta açsın. Kalgan ekönü kaçan açış gerek ekenin oşondo özü düşünöt. Uktun bu dey. Uktum ata. Tamagap keleyim be. Koy ant be. Men joldon kalbayın. Oşon üçün jakşılap ugup al. Aligi arça ükökdü tereng çunkur kazıp durup, ornotkula da içine sögümdü lotos porumunda oturguzup durup üstüne toltura tuz tögüp, kapkagın japkıla. Anan taktay jetpey kalgan kaptalına taştan kınap durup, bışıktap göğün, üstüme bir belgi koyup koygula. Kalganın Maniaso kattan okuydu. Ошондон туура 3 күн өткөндө Жахан храмынын сары чапан манахы демалуусун токтотуп, мемиреп тынч жаткан Лама Цунун аяк жагына келип отуруп, бордо тедал келмесин келтирип, адамдын жанын аркы дүйнөгө узатуу ишаратын жасап атты. Сапарга кетип аткан адам өмүр айлампасындагы жашоосун 3-жолу жолу кайталап, жүрүм-турумун, кылган иштерин, ойлогон ойлорун, бүткүл рух касиетин Будданыкына тете өнүктүрүп, ошону менен адам деген бийик атка жетүүгө умтулган жан эле. Бүткүл Индокитай дүйнөсү Цунун ушундай улуу максаты бар инсан экенин билишчү. Ал түгүл момундай максатты кубалаган ламанын бул дүйнөдөн качан өз ыктыяры менен өтүп кетерин астейдил күтүп да жүрүштү.
Лама Цу бир чети ушул үчүн да шашылды аркы дүйнөгө. Дагы бир күндөн кийин маркумдун сөөгүн коюу расмысы аткарылды. Бардыгы Лама Цу өзү дейге аманат кылып айткандай болду. Бирок Далай Лама да, Маньясо да азага келген жок. Панчен Ламанын айтканына караганда, Тибеттин жетекчиси Пекинге расмий эмес визит менен кеткен эмиш. Аны коштоп жүргөн жөөкөрлөрдүн курамында сөзсүз түрдө Лама Ясо да бар экен. Бирок Лама Цу өз денесин салт боюнча өрттөтпөстөн минтип үкөгө салып жерге көмдүргөнү Далай Ламага жакпай калыптыр. Деген сөздү Дэй Панчен Ламадан эмес башкалардан укту. Ошол эле күнү кечинде Дэйге дагы бир кабар жетти. Топоздун тезеги үйүлгөн чоң сарайдын чекесиндеги топурак кепесинде жатып Барлас деген сары чапан келгин манакта дүйнө салып кетиптир. Кабарды Дэйге ашкананын ашпозчусу атайын айттырган экен. Барластын жаны асманга учуп кеткен соң анын денесин отко берүү расмысына күтүлбөгөн жерден эл көп чогулуп, атыгүл Панчен Лама өзү баш болуп келип аза күтүп турду. Храмдын арт жагындагы кызыл борчуктун түбүндө атайын таш секи бар эле. Ошол секиге Барлас өзү дайындап кеткен отунду калың төшөп туруп үстүнө жука шейшепке оролгон сөөктү жаткырышты да манах тедал окуп бүткөн соң от коюшту. От күйө баштаган мезгилде капыстан ондогон табанчанын үнү асманга жаңырып, байкабай тургандар селт этүүгө аргасыз. Көрсө азага жахан эле храмы эмес, башка манастыр менен храмдардан жыйылып келген полициялар экен. Кыязы Барластын аты алардын арасында невактан эле легендага айланса керек. Ошентип мундирдин урматын бийик кармаган полициялар секидеги от алоолонуп асманга көтөрүлүп, андан соң аз-аздан отуруп, таптакыр гүлгө айланып өчкөнгө дейре аза күткөн баштарын көтөрбөстөн төнүп турушту. Аттиң ай, мекенимен сыртта тентиреп жүрүп, бир кыргыз баласына кызмат кылайын десем болбоду. Баланы хан сарайын бекитип алды. Эми менин балага керегим жоктур. Ошондуктан акыркы керезим ушул. Менин гүлүмдү айнеке салып туруп, жердешим адилетке бергиле. Качандыр ал Алатоого барып калса, кыргыздын бир алакандай жерине көмүп койсун деп керез айткан экен Барлас. Ошентип ордо сарайдан чыкпай калган жаш Лама Ясого устаты Лама Цунун өлөр алдында жазган каттары да жетпеди. Барластын айнектеги бир ууч гүлү да ашпозчу досунун колунда кала берди. Бул кеште бири-бири менен алгач көрүшө турган эки адам экөө тең толкунданып жатышты. Жаш Лама Маньясо азыр Далай Ламанын иш бөлмөсүндө жаңы устаты менен таанышмак. Далай Ламанын айтымына караганда бул жаш устаты мурдагы устаты Лама Цудан алдаганча күчтүү касиетке ээ экен. Демек бул жагдай толкундоого себеп эмей эмне? Маньясонун Лама Цуга жүрөгү сууган жок. Бирок Далай Ламанын айткандары ал үчүн күтүлбөгөн кабар болгондуктан жок. Мен Лама Цудан башка эч бир устаттан окубайм деп айта албай, жөн гана атадай көргөн устатына болгон урматын көкүрөгүндө терең катып калууга аргасыз болгон. Далай Ламанын расмий буйругу менен Лама Маньясо же болбосо Тибет кожоюну, кыскарта чаап айтканда тимеле Лама Ясого жаңыдан устат болуп бекиген Лама Бусмен болсо болочок шакиртинен аябай сүрдөп турду. Анткени ал эч кандай Кыргызстандан келген бир балага эмес, ыйык Миларепанын дал өзүнө устат болмокчу. Мына ушул жагдай бир кезде Лондондон деңиз билип алып, бирок акыр аягы Тибетте Лама даражасына чейин жеткен. Анын үстүнө Маньясону шартка жараша бир жолу көргөн Лама Бусменди толкундатпай коёбу. Экөө Далай Ламанын иш бөлмөсүндө жолугушту. Үчүнчү көзүңдү жаап эле алганың оң, антпесең биринчи көрүшүп аткан устатың сүрдөйт деди Далай Лама Маньясого кеңеш берип.
Siz kanday aytsanız oşondoy taksır. Üçüncü gözümdü açkandan özüm da көп убакта уялам. Анткени адамдардын ички ой пикирин көрүп билип туруу анча деле салаваттуу иш эмес экен. Мен айтпадым беле, ошон үчүн сенин касиетиңди бир гана нерсеге, Тибеттин мамлекеттик кызыкчылыгына пайдалансак туура болот. Бирок урматтуу таксыр, байкашымда сиздин кызматкерлер мени жек көрө башташты. Эмне үчүн? Кимдер мисалы? Кызматынан бошонгондор, сизден катуу жазалгандар. Ага сен кайгырба, жашылама. Ага өзлөрү күнөлүү. Көрдүңбү кандай экен адамдар? Менин жанымда жөкөр болуп, кошамат кылып, ийилип чуркап жүрүп, ниетинде мага каршылар бар экен. Сен болбосоң алар зили түбү Тибетке чоң зыян кылышмак. Ошондуктан эч кайгырба, касиеттүү Миларепа азыр менин жанымда. Билсин ушуну бүткүл арамзалар, бузукулар, эки жүздүүлөр. Мен азыр дал ушул тушта жардамчы эшикти ачып, кабылдамага лама бусмен келгендигин кабарлады. Кирсин, деди Далай лама сүйлөшүп аткан кебин кийинкиге калтыргансып. Лама бусмен индуска окшогон шадылуу, чоң мурун адам экен. Ал киргенде эле лама Ясо Даро тааныды. Анын үчүнчү көзүн ачкан үч хирургдун бири ушул лама бусмен болчу. Ал түгүл Маниасо ошондо чекесиндеги таңууну алганда биринчи жолу көз ачып көргөнү ушул лама бусмендин мээр нуру болчу. Ичи таза, ниети ак адам деп ошондо лама Цу чечмелеген бусмендин мээрин. Ошол адам азыр кирип келгенде Маниасо бир чети куангансып кетти. Лама бусмендин болсо Тибеттикинен да европалык тарбиясы күчтүүрөөк окшоду. Далай ламанын алдына колун көкүрөгүнө алып жүгүнгөндө ол 90 болуп, көзү кыйла, көзү кыйла эле комсо. Ага караганда жаш Ясонун болочок устатына жүгүнүп жасаган ишараты кадимки чебер манахтыкына окшоп жарашып берди. Кана эмес отургула. Менимче бири-бириңерди эми жаңы көрүп аткан жоксуңарго дейм. Далай ламанын бул суроосуна лама бусмен оозунуп жооп берди. Сиз эң туура айтасыз, улуу урматтуу таксыр. Өзүңүздүн буйрук менен мен касиеттүү Миларепанын азыркы түгөйүнүн үчүнчү көзүн ачууга катышкам. А сен таандыңбы лама Ясо бу кишини? Лама Ясо жылмайып башын ийкеди да унчукпастан туруп барып, каруусунда илүүнү жибек шарфты лама бусмендин тизесине койду. Урматтуу таксыр, деди ошондо лама бусмен ордунан тура калып, лама Ясого таазим кылып, сиздин колуңуздан шарф алыш мага сыймык. Бирок ыйык Миларепанын алдында бардыгыбыз тең тизе бүгүп турушубуз милдет деп эсептейм. Буга кандай дейсиз? Дегенсип ал анан Далай ламага карады. Ха-ха-ха-ха-ха! Деп ошондо Далай лама капысынан күлдү. Ошентип бириңди бириң сыйлагыла. Бирок да иш үстүндө ким устат, а ким шакирт экенин унутполбосун. Мага лама Ясонун тез арада манах Додайдын сыйкырын өздөштүрүүсү керек. Анткени Тибеттин душмандары көбөйдү. Арабызда жүрөт, бардыгы тең жазасын алсын. Далай лама алдында отурган экөөнү сынай карап бир тыным алды да кайрадан сөзүн улады. Анда эмесе лама бусменди жакшылап тааныштырайын. Толук аты жөнү Найин Синг Бусмен. Өзү нагыз боду болгону менен англис тилин англичандардан жакшы билет. А сен дагы лама бусмен, биздин жаш лама Ясого устат болушка дайым даярсың го деп ойлойм. Ыйык Миларепага жардамдаш болууга албетте дайым даярмын, улуу таксыр. Экинчиден сиздин ушул жооптуу милдетти мага аркалаганыңыз үчүн чексиз сыймыктанам. Болгону бир гана суроом бар сизге, улуу таксыр. Кандай суроо? Өзүңүз билесиз, мен Агни йога боюнча гуру эмесминби? Кара сыйкырды биле албасмын. Жоо, сен биздин жаш ламага куратар гана болосуң. А калганын кийин айтам. Аа, Агни йога боюнча урматтуу Маниасого сабак беремби? Жок, башка планеталарга учуп башка дүйнөлөрдү изилдөөгө азыр Тибеттин убактысы жок. Хм, деп лама бусмен өчө түштү. Анда менин керегим эмне? Деген суроо менен ал Далай ламаны кара деле дароо жооп болгон жок.
bir pas oylanıp turgan Dalai Lama akırı mınday dedi. Birok, bul işke atayın seni dayındaganımdın sebebi var. Oşol sebep bolgon üçün çek dedim. Tapşırmanı atkarsan özün surap jürgön kızmatta sözsüz alasın. Bir nerse katuu şarak etkenden ulam dey çoğuçu oygondu. Бирок таппай койду. Эмне шарак эткенин. Ары карайт, бери карайт, көзүн ушалайт. Бар эле ордо ордунда турган сыйт. Жалгыз бөлмөсүндө. Бул эмне шарак этти? Эткенде да катуу этти. Же жөн эле кулагына бир нерсе угулдубу? Жалган дабышпы? Айтор ал төшөгүндө соксоюп бир топко отурду да, бул караң каткыр дүйнөдө жападан жалгыз калганын сезди. İçи боору ачып жүрөгү сыздап сыздап алды. 20 жыл колуна кол, бутуна бут болуп жүргөн кишисинен айрылыптыр. Ошону дей бүгүн араң даана сезди. Ал Аматсууну көмүшкөнүнө канча болду? 2 жума болуп кетиптир. Ошондон бери сезбептир жетекчисинин өлгөнүн. Анын үстүнө Аматсуу өлгөнгө да окшобой калды окшойт. Өлдүбү же өлгөн жокпу? Сөздүн чыны көп адамдар ушинтип бүшүркөп калышты. Анткени ал лотос формун алып көп күн өкөктө отурган соң дем алуусун өзү токтотту. Денесине топурак да тийгизген жок. Өкөктү аппак таза туз менен толтуруп туруп, анан капкагын жаап, андан кийин гана үстүнө топурак салышты. Дей ошондогу бүт кыймыл аракетин, баскан турганын, өзгөчө Ламатсунун эң акыркы көрүнүшүн көбүрөөт көз алдынан өткөрө бере турган болуп алды. Бир күндө нечен жолу кино көргөн сыяктуу көрөт. Дей акырын кыймылдап, дабышсыз кийинип, жуунуп, тамак ичимиш болду да, кайда барарын, эмне кыларын билбей бир топко отурду. Иши жок, шаш кечинде саат 10'дордо гана бир кыжалат жумушу бар. Ошону бүтүрсө болду. Андан кийин бекер. Таптакыр эле бекер. Ошону ойлогондо Ламатсуудан айрылганын дагы бир мерте эстеп алды. İçi boru dağı bir sıyra antarılıp ketti. A birok saat 19 jumuşağını katuu çıyraltıp durdu. Maniya soğo gerez kılıp bağıştagan, Ламатсуунун 3 katın Потала ордо сарайында iştegen bir işenimdüü, bolgondo da ustatının okuçularının birine alparıp bermek. Oşondoy dep süylöşüşkön. A tigil bolso kattardı Ламая соğo eptep jetkirmek. Ырас. Ламаясо жашап иштеген жогорку кабаттарга жөнөкөй кызматкерлердин өтүп барышы оңой иш эмес. Ал кабаттар Далай Ламага жана анын үй бүлөсүнө гана тиешелүү. Ошентсе да аракет кылуу керек болчу. Дей аракетти бир нече мерте жасап да көргөн. Мындан мурун ал башка бир Поталага кирип чыгып жүргөн таанышынан берип жиберсе анысы каттарды 2 күн жанына салып жүрүп кайралып келди. Ламая соң өтө катуу кайтарууда турбайбы? Ал жака чычкан жөргөлө өт ала турган эмес, деген анысы. Кийин Чакан храмынын ректору бир сапар аракет кылып көрдү да, дароо жалтактап качып калды. Далай Ламанын бир жардамчысынын айтымында Маниясого кимде ким жолугам же сүйлөшөм десе, ал Далай Ламанын балесине калат деген экен. Ошол сөз сыртка тарагандан кийин Дейдин өтүнүчүнөн ким эле болсо да жаа бою качып калган. Ошентип керес катты эле ээсине тапшырыш чоң тозоко айланып турган. Катты жеткирип берем деген бүгүнкү манак болсо Ламатсууга бир чети тууган, бир чети колунда окуп чоңойгон. Өзү болсо 12-нчи кабатта сакчылыкта турган бир полиция менен жатындаш эле. Дей ошого бел байлап, мелдешкен маалда сүрү жүрөктү түшүргөн Тибеттин ордо сарайына жакындап келди. Кечээки жаандан чоң көлчүк калган экен. Бийик аскадай шаңкайган Поталанын элеси ошол көлчүктө жатат, жыбыр-жыбыр этип. Дей ошону карап саамга тура калды да, кайрадан алдыга жылды. Анын чоочулап, өз көлөкөсүнөн өзү коркуп баратканын ким деле болсо байкамак. Анткени көзү өтүп кеткен Ламатсуунун өзүбү же анын Маниясого жазган каттарыбы, атүгүл Дей бечарабы, Айтор
баары тең Далай Ламага жакпай калышканын ал билет. Бирок эмне үчүн экенин түшүнбөйт. Катташыйм деп жүрүп, колго түшсөм катуу жазалып каламбы деп да саруулайт. Туристтер оңбогондой көбөйгөн. Кытайда атипичная пневмония деген жугуштуу оору чыкканда турист дегендин Тибетте изи да сууган болчу. Анан Кытай бийликтери бат эле ал оорунун айласын таап, дүйнөгө жар салды да туристтер үчүн бүткүл өлкө боюнча 2 эсе жеңилдик берип, чыгымдарын арзандатты. Ошондо Тибетте да өзгөчө ордо сарай поталага кирип чыгуу акысы 50%га ылдый түшкөн болчу. Ошентип айлакер Кытай бийлиги тез эле бөксөсүн толтуруп кирген. Туристтердин арасында жылып аратып да дей чоочулай баштады. Анткени анын эч кандай турист эмес экени көзүн таңып алган кишиге деле көрүнүп турбайбы. Ошон үчүн каптал-каптылда турган Дубинкачан полициялар аны тешетик деп атпайбы. Денесин саал калтырак баскан дей акыры жетчү жерине жетип турду да өзүн караган көздөрдөн жалтантып кокус бирөө жакындаса эле кайра артты көздөй каччуудай. Бирок оңдой берди болду. Баягы айткан манах дал уагында чыга калды да дейден 3 кат салынган бир чоң пакетти алган бойдон кайра кирип кетти. Катты бердим деп жообуңду айтып кой, дегиче болбой кирип кеткенин кара. Бирок жообун алды дей. Болгондо да эртеси эле алды. Жооп эмес, баягы пакеттин өзүн кайра алды. Түз эле потал ахрамына дей жаткан бөлмөгө бир бейтааныш полиция алып келип таштап кетти. Лама Ясо ордо сарайда жок, кайда экени белгисиз деп жооп айтты келген неме. Эч нерсе түшүнбөй оозун ачкан дей бир деме сурайын деди эле тигил полицай андан оозунуп алаканын жая ийинин кушурду да кетип калды. Мына ошентип лама илими менен билимине бүт өмүрүн берген Лама Цунун кыргыз шакиртине арналган бир үкөк толтура кала чакра текстери анан дагы табышмактуу 3 каты кайрадан дейдин көптөн бери жуула элек тапталган боз чаңгыл жаздыгынын астында жатты. Маньясо чынында эле ал күнү поталада жок болчу. Ал азыр ичи көрүнбөгөн, айнектери капкара Мерседесте Тибет-Кытай чек арасындагы Баянхара Ула тоосун көздөй жол тартып бара жаткан болчу. Коштоочулары Лама Бусмен жана 2 жансакчы полицай. Адам деген ар кандай. Жансакчылардын бири таптакыр унчукпаган дулдугуй, экинчиси жагын жанган сөзмөр, ырчын эмекен. Алыс жолдо жүргүнчүлөрдү ошол эриктирбей келатты. Кана, мырза чоро, ырыңды токтотпо. Антсең уктап калабыз, а уктагандан пайда жок. Деп Лама Бусмен аны улам шыктантып коёт. Ошенткен сайын чоро аттуу полицай улам бир тамашалуу ырды ырдап, өз санын өзү чаап каткырып, тигилердин да гүлбөскө чарасын койбойт. Мен теңири деген жерденмин, качкын деген элденмин. Топоз минип чоңоюп, кыз сүйүп, аял алганмын. Акыры келип бир бакшыга башымды кетти айлантып, сен дагы бакшы болгун деп, жөн жүргөнүңдү койгун деп окууга келдим борборго. Отузга жашым толгондо акыры акылым жетпей окууга лыхаста калдым темселеп, катыным кетип кайын жок, же бакшылыктан дайын жок. Ошентип полицай болдум. Күйдүм чок, күйдүм чок деп чоро созолонто келет да тизесин бир чаап алып өзү биринчи ыкшып калат. Бакшы болсоң эң мыктысы болмок экенсиң деп көзүнөн жаш чыкканча күлгөн Лама Бусмен тамашага аябай курсант. Ошентип шарактап күлүп отурушуп жолоочулар акыры чарчашты. Бир сыйрадан үргүлөп да алышты. Сапар болсо карбайт. Мерседес резина колубуттары менен одур-бодур таштарды кадимкидей ченгелдеп, мыкчып жогору, бийикти карай тынымсыз тырышканы тырышкан. Ал адеп калдан-кулдан этип секирген сайын адамдардын өпкө жүрөгү үзүлчүдөй, ийиндери кагышып, баштары шалак-шулак. Ушунчалык алыс экен, э? Деди тажап кеткен Маньясо
Лама Бусмендин кулагына. Алыс эмей, мен бул жолдо көп жүрдүм. Азыр эмне? Көп болсо 2 күндүк жол. А мурда ат менен жүрчүбүз. Бир жума аз болуп калчу. Сиз мага Дроппа эли жөнүндө көбүрөөк айтып берем дедиңиз эле. Маниасо эртеден бери жүрөгүн туйлатып, көкүрөгүнө батпай шыкалып келаткан суроосун Лама Бусменге кайрадан дагы берди. Бул суроосун ал жана тегилди түздө келаткан деле бир берген. Ошондо эле Бусмен жооп бермекчи болуп, оозун жай деле аңгыча болбой тигил жан сакчы чоро улам бир тамашасын баштап жарылдап сүйлөткөн эмес. Лама Бусмен жигиттин анда берген суроосун унутуп да калган экен. Ошондуктан башын көтөрүп, Маниасону уялгансып бир карап алды. Сөзсүз айтып берем. Мен 5 жылдан бери ал элди изилдеп жүрөм. Ошон үчүн айтсам сөз көп. Бирок могул машина калдаңдап айта берсеңиз мен уга берем, урматтуу Лама Бусмен. Бул эмне эле мынча жабышат дегенсип Бусмен Маниасону дагы бир жолу карап жылмайды. Ал кичинекей элдин саны азыр 300 чыкса чыгат, чыкпаса жок. Алар өзүлөрүн Сириус планетасынан келгенбиз дешет. Барганда көрөсүз го, кебетеси таптакыр бизге окшобогон эл. Баштары чоң, көздөрү сүйрү, денелери кичинекей. Кулактары чоң дегенсиз, Кулактары мол чоронукундай делдегей. Деп Лама Бусмен полицияйды тамашага тартайын деди эле чоро чала жылмаймыш болуп. Бирок уйкудан көзүн ача албай койду. Мен Сириус планетасын дайыма түшүмдө көрөм. Ал жактан келген сигналды угам. Тээ бала чагымдан бери угам. Чын элеби? Деп Лама Бусмен чоочугандай Маниасону оңурая карап калды. Чын? Сиз мени таң калтырып турасыз, касиеттүү Миларепа. Мен сизге эмес. Сиз мага көп нерсени айтып бере турган окшойсуз. А дегенде сиз, деди Маниасо күлүп. Дроппа эли качан кантип келген экен биздин планетага? Жеке эле Дроппа эли эмес. Батыш Африкадагы Мали мамлекети бар эмеспи? Ошол Малинин Бандагара деген тайпасында Догон деген бир уруу эл бар. Ошол да өзлөрүн Сириус планетасынан келгенбиз дешет. Сиз болгонсузбу? Милдеби? Ооба. 4 мерте болдум. Догон элинде. Кадим мынабул биз бараткан дропаларга окшош. Турмушу да, дини да, маданияты да көп жагынан окшош. Бирок климат шарты башка болгондуктан айырмасы да көп. Алар да ысык да. Африка. А бул биздин дроппа туугандарыбыз болсо 40 градус суукта жашашат. Мына биз азыр жайында баратпайбызбы? А дроппалар турган жерде кыш. Ылдый жылууга түшүшпөйбү? Түшпөй калсын. Алар ошол азыр турган жеринен эч жака жылбайт. Бизди кайра Сириуска алып кетишет. Ошон үчүн ордубуздан жылбайбыз дейт. Качан алып кетет экен? Маниасо Лама Бусменде чыканактан мыкчый калды. Кеп ошондо, булардын жерге келгенине быйыл 991 жыл болду. Анткени дропалардын илгертен келаткан айтымдарында булар чоң дөбөт, жылдыздар тобундагы кичи Сириус планетасында жашашкан. 2014 жылы жерге конуу учурунда космикалык корабли кыйрап, дал ушул Баянхара улатоосунда калып калышкан. Эми өзүңүз ойлоп көрүңүз, касиеттүү Миларепа. Буларды ким качан кайра алып кетет? Жалаң үмүт менен ушунча кылым жашоого болобу? Деди Маниасо таңыркап. Үмүт деген эч убакта үзүлбөсө керек. Атадан балага өтүп келе берет тура. Мен дропалар менен сүйлөшсөм болобу? Тибетче билишет да? Билишет. Өздөрүнүн да тили бар. Мен сизди дропалардын башчысы Лурган Ла менен тааныштырсам болмок. Бирок сиздин буяка келаткандагы максатыбыз башка. Билесиз да аны. Билем. Бирок дропалар менен сөзсүз сүйлөшүшүм керек. Далай Лама уруксат берген жок. Маниасо эмне дээрин билбей кыйлага унчукпай келди да. Эмне үчүн уруксат берген жок? Деди. Бизде максат башка, урматтуу Миларепа. Аны өзгөртүүгө менде бийлик жок. Дропалар менен сүйлөшүүгө дегинкиси тыюу салынабы?
Мен алардын изилдөөчүсүмүн. А сиз, касиеттүү Миларепа, булар менен сүйлөшүүгө убакыт таппайсыз го дейм. Эмне үчүн? Биринчиден булар чоочун киши менен дароо эле сүйлөшө коюшпайт. Экинчиден сиздин убактыңыз өтө тар. Аңгы жакты Мерседес калдаңда отуруп кырга чыга түштү эле ары жагы түптүз жайык экен. Баян харага келдик, деди Лама Бусмен кубанбай эле кейигендей үн менен. Дал ортосунан туптунук кашка суу аккан көк жайыктын төр жагында төш таянган кырка-кырка топурак үйлөр Маниасого адегенде Кыргызстандагы гүмбөздөр сыяктуу көрүнүп, бирок жакындаган сайын ошол гүмбөздөрдөн иттер үрүп чыгып, учуп жүргөн сыяктуу салмагы өтө эле жеңил балдар чуркап, атүгүл жыгач челектерге суу көтөргөн аялдар көрүнө баштады. Ушулар бу дропалар, деди Маниасо машинанын айнегине жабышып. Биякта дропалардан башка жан жок. Башка планетадан келген адамдарды көрүш үчүн джипте отургандардын бардыгы уйкуларынан ойгонуп, көздөрүн бакырайтып калышкан болчу. Буларыңыз бизге кол салбайбы? Деди жан сакчы чоро не бар, не жок дегендей тапанчасын кармап. Эч убакта кол салбайт. Бирок менден башкаңар сыртка чыкпай тургула. Түшүндүрөйүн. Ошенткен соң Лама Бусмен машинадан түшүп барып, бел курчоосунан келген кичинекей чоң баш кишилер менен чыканактарын тийгизип учурашты да сүйлөшө кетти. Маниасы ошол тушта чекесин байлаган жибек тасманы чечип, дропаларга үчүнчү көзүн ачты эле эч кандай мээр көргөн жок. Ал улам арытан келип топко кошулуп аткандарды үңүлүп карайт. Бирок дропалар негедир мээрин көрсөтпөдү. Ички энергиясы жабык болушса керек, деп болжоду Маниасо. Аңгы чакты майдабалдар келип джипти курчап калышты эле полиция чоро бети башын кыйшаңдатып алар менен ойной кетти. Дроппанын балдары майда саргыч тиштерин ырсайтып күлгөндө сүйрүк көздөрү таптакыр эле жабылып калат экен. Аздан соң Лама Бусмен кайрылып келип машинага отурду да айдоочуга кол жаңсады. Дропалардын айылынан өтүп дагы сааттык жол басат экенбиз, деди ал Маниасого кайрылып. Маниасо адатынча унчуккан жок, бирок жаң устаты Бусмен эмнегедир өтө кабатыр болуп, бул жака келгенине нааразы экенин ал тээ не бактан эле байкап келатат. Анын көздөрүн тике карап туруп, ичиндеги ойлорун даана окуп алайын десе Бусмен ошону сезгенсип, Маниасодон ар дайым жүзүн ала качат. Анын үстүнө Маниасо өзү да өтө эле зарыл болгондо гана бирөөлөрдүн жүзүнө үңүлбөсө, башка учурларда адамды тике карагандан качат. Качмак түгүл айбагат. Кадимкидей айбагат. Бирөөлөрдүн ички сыр сандыгын аңтаргандан көрө анын капкагы жабылуу турганы жакшы экенин Маниасо тез түшүндү. Анткени ар бир сыр сандыктын ичи толтура акыр чикир. Баян хара улаа тоолору кызыл жошолуу, тилке тилке кеткен жарчалар экен. Ошол жарчалардын боорлору киши бою келген үңкүрлөргө бай. Кол менен оюп жасаган бул үңкүрлөр кайсыл замандардан бери келатканы белгисиз. Бирок Будда манахтары бул чөлкөмдү биздин эрага чейин эле өздөштүрүшкөн. Лама Бусмендин кара чечекей кайнатасы Тибет Кытай аймагында кара сыйкыр боюнча атагы чыккан. Бирок кийинки 3 жылда кара сыйкырдан баш тартып, бошонуу жолуна түшкөн. Ошол максатта бул жерге келип, биротоло жалгыздыкка, сүкүткө оогон манах болчу. Бир кезде анын сыйкырчы Додай деген коркунучтуу аты ыйлаган баланы сооротуп, кара сыйкырдын күчүнө ишенген тибеттиктердин жүрөгүнүн үшүн алып турчу эле. Сыйкырчы Додай өз кезегинде ыйык Миларепадан барып сабак алган атактуу кара сыйкырчы Юнтон Тюгалдын мектебинин мыкты окуучусу, сыйкыр менен адамдарды дубалап оору кылган, ак жолдон чыгарып адаштырган, кырсыкка учуратып өлүмгө түрткөн, керек болсо асманда добул чакырып каршылашкан адамынын арпа, күрүч талааларын мөндүргө сабатып, тып-тыйпыл кылган учурлары көп болгон.
Мен ошол кылган иштеримдин баарына эрдемсип жүрүп, асман көтөргүз күнөөмдү мойнума үйүп алып, эми мынакей жан жараткан улуу жарык астында айыпкер болуп отурам деген экен сыйкырчы Доодай мындан 3 жыл мурун үйбүлөсүн, бала бакрасын, неберелерин чогултуп алып. Анда Лама Бусмен Доодайдын ортончу кызына жаң эле үйлөнгөн. Кайнатасынын сырын жакшы да биле элек болчу. Бир гана көрүп калганы манах Доодай кыялы чатак жан эле. Ошону Лама Бусмен жакшы билчү. Ошон үчүн ал кайнатасы жалгыз жаткан үңкүргө жакындап келген кезде касиеттүү Миларепа, сыйкырчы Доодайдын кыялы чатак адам. Ошо өзүм барып сүйлөшөйүн, деди. Үңкүрдүн оозу кирпич сымал таштар менен бекем бекилип, түп жагында гана бир тешик бар экен. Лама Бусмен үңкүрдүн оозуна келди да ошол тешикке эңкейип аяр үн чыгарды. Доодай ата, мен келдим. Мен Бусменмин. Эч жооп болгон жок. Бусмен дагы үн чыгарды эле жооп болгон жок. Анда Бусмен жерден чүкөдөй таш алып, үңкүрдүн оозундагы ташты такылдатты. Ошондо анан баягы жалгыз тешиктен карыган адамдын тыртайган арык билеги чыга түшүп, жерди нары-бери сыйпалады да эч нерсе таппаган соң кайра кирип кетти. Бусмен кайрадан аракет кыла баштады. Бу сапар ал тешикке жата калып катуу-катуу ышкырды. Ата, мен Бусменмин. Тамак ашап келдим. Ошондо гана ичкерден кандайдыр ачууланган алсыз үн чыккансыды. Кереги жок тамактын. Эмне жанымды тынч койбодуң? Сендей да акылы жок күйөө бала болобу? Коштошподум беле баарың менен. Мен сизге Далай Ламадан катап келдим. Эмне өчү бар экен анын менде? Мен баардык кылган күнөөлөрүм үчүн өзүмдү өзүм жазалап жатпаймынбы? Дагы эмне керек экен ага? Катты өзүңүз окуп көрүңүз. Ошентте да Бусмен бир салафан пакетти тешикке сунду. Пакетти алган манах Доодай көпкө дейри үнсүз дымып калды эле. Бир кезде баягы пакет ошол эле бойдон сыртка кайрыргыды. Ач албадым мунуңду, деди ичкериден үн. Мен бул жерде бычак курчутуп отурган жерим жок. Лама Бусмен пакеттин бурчун кырча тиштеп атып араң ачты да бүктөлгөн кагазды ичкери сунду. Улуу урматтуу Далай Ламаңа айтып кой, деди көптөн кийин баягы алсыз өңдөнгөнүн жаалдангансып. Анын акысы бар, кимге кандай наам берсе. А менин Лама наамын алууга акым жок. Айтып кой. Кечиресиз, деди Бусмен кайрадан тешикке жата калып кыйкырып. Мен катты окуган эмесмин. Эгер сизге Лама наамы берилген болсо баш тарткан болбойт. Андай деги эле Тибеттин тарыхында болуп көргөн эмес. Мен баш тартып аткан жерим жок. Алууга акысызмын. Далай Ламаны ошону билбейт бекен. Же сен да билбейсиң бе менин ким экенимди? Далай Ламанын буйругу эки болбойт, деди Бусмен үнүн басаңдатып. Бирок анын оюнда башка нерсе туйлап атты. Ал Далай Ламанын өзүнө берген жеке тапшырмасын аткарыш керек эле. Өлсө тирилсе да аткарыш керек. Ошон үчүн Далай Ламага ишеним көрсөтүп бияка жиберип отурбайбы? Катты аягына дейин окудуңузбу? Деди ошон үчүн ал үнүн дааналап кыйкырып. Окуган жокмун. Окуңуз, аягына дейин окуңуз. Доодай кайрадан үн чыкпай калды эле, Бусмен демин ичине алып чыдамсыз күтүп турду. Окуган жокмун, деди Доодай кайрадан. Жаш бала болбоңуз, жата. Окуп чыгыңыз шашпай. Мен күтүп турам. Күтпөсөң, кете бер, деди Доодай капыстан оройлонуп. Эмне менен сүкүтүмдү бузасың? Далай Лама жиберди ата. Бир жолу угуп коюңуз жанын сөзүн. Ал сизге жөнөкөй адамды жиберген жок. Касиеттүү Миларепаны жиберип отурат. Миларепаны. Бусмен жообу кайын деп кулагын тешикке тосту эле аңгыча артына бирөө келип туруп калганын сезди. Карай салса бир өспүрүм бала турат. Дроппа экен. Колунда бир түйүнчөк, анан бир бөтөлкө суу. Эмне бияка бересиң бе? Деди Бусмен тешикти көрсөтүп. Бала башын ийкеди да ап келгендерин тешикке суна салып дароо кайра жөнөп кетти. Мен сизге Миларепанын кайра жаралган түгөйүн ап келдим. Сүйлөшөсүзбү? Мила Дорже Гальцен деп жазыш керек болчу. Ал дагы жаш кезинде кара сыйкырдын тузагына түшкөн. 35 адамдын канына забын болгон. Билип койгула. Мила Дорже Гальцен да аппак периште эмес. Билебиз ата. Ал сиздин алдыңызга келди. Сүйлөшөсүзбү? Ал дагы, мен дагы. Юнтон
Togyaldın karası yıkır mektebin bütkönbüs, bilesin be? Mına eme, oşol mektepteşiniz aldığınızga gelip oturbaybı, süyleşiniz. Bus men kaynatasının cevabın gütbeyle manyas oğa kol şiltep şaşılış çakırdı. Mına geldi, Mila Dorje Galtsen aldığınızga. Manyas o bus mendin canına gelip cüyürüte basıp oturdu. Mila Dorje Galtsen giyin uluğu kotormoçu Marpa'nın aksıykır mektebini ötüp etti. Iyık bolu aldı. Anan kanti hazır gayradan menin karasıykır mektebime girem deydi. Op mani padmehum. Sizge en ovalı ulu darajalı Dalai Lama'dan duay salamaytam. Dedi Maniaso teşke enkeyip. Siz Mila Dorje Galtsen'din 100 minirin büt bilesiz mi? Dedi içkereden geketken siyaktuğun. Geçiresiz urmattuğu doday. Men ötkön ömürümde dele ırdağan giyiminderimdin bağırdığın esime tutup jürçü emesmin. Azırda ar uçurga karata ırdağan ırlarımdın bağırdığın ele estep jüralbayım. Balkin bul menin gemçiligin bolş kerek. Anda mese kulak sizde. Dedi ünkürdün içinden çıkkan ün Maniasonu sınağanday. Lama busmendin öngü buzula tüştü da Maniasonu suroluğu karadı. Jigit bolso öz görgön jok. Ünkürdün oğzına mandaş urup otura baştadı. Anan bir pastan giyin tamagın jasap alıp üzül sozul ırday baştadı. Oo, urmattuu dooday manak. Kara sıykır sırttanı. Menden sura arbınıvı dep bu düynödö düşmanın. Jok dep aytam. Düşman bolso tibettiki. Jana sura gör albagan içi tarbı dep. Жооп берем, андай мүнөз менде эмес. Көрө албастар тибетти, курчап турат курал менен шыкаалап. Дагы сура, бирөөлөрдү билдирип, ыйлатууга ниетиң барбы деп. Жооп берем, андай жорук менде эмес, андай ишти кылып жаткан кара ниет башкалар. Жана сура, анда эмнеге келдиң мага күч бергин деп карасыйкыр. Мен жооп берем, күрөшөйүн залал менен. Жогоруда мен айткан бел болоюн улуу көсөм далайга элин коргоп мекенине жан берген. Ырдап бүткүчөктү Маниасонун бүткөн бою солкулдап, чекесинен чыпылдап тергетти. Деди аңгычакты үңкүрдүн ичиндеги манах доодай кыткылыктап. Бардыгыбыз тең бирдей сезимге алданабыз. Кезегинде кара сыйкырдын пири Юнтон Тогялда Миларепада анан мына мен дагы дал ушинтип алданганбыз. Ак сыйкыр болгон жерде сөзсүз кара сыйкыр болуш керек деп жараткан өзү жарлык кылган. Анан кантебиз? Сиз ыйык Миларепанын түгөйү. Дагы бир жолу алданайын дедиңизби? Эки жолу алданыш көптүк кылбайбы? Али жаштыгыңыз бар экен э. Манах доодай менен сүйлөшүш мынчалык кыйын болорун ойлобогон Маниасо чалга берер жообу жок такалып турду. Улуу даражалуу Далай Лама өзү сизден өтүнүп жатат, деди аңгычакты Лама бус мен чыйпылыктап. Мен ошону айтып жатам, күйөө бала. Мен Далай Ламанын дал өзүн айтып жатам. Улук Далай Лама сизге баа жеткис урмат көрсөттү. Аны сиз түшүнбөй атасыз. Мага азыр эмне керек? Жооп берчи, күйөө бала. Жооп бердейм. Манах доодай өтөле алсыз чыңкылдады. Бирок ошондо да үңкүрдүн ичи оңой жаңырган жок. Андан кийин сүкүтү бузулган манах чарчады окшойт, таптакыр унчукпай калды. Кыска күн тоо артына батып кетти. Ошол эле джип турган жерде түнөмөк болушту. Лама бус мен ылдый түшүп, Дроппа туугандарына кетип калууга ниет кылды эле дароо кайта айныды. Маниасону эки жансакчыга ишенип таштап кетүүгө болбойт эле. Канча кылса да өз көзгө жетеби. Күндүн илеви кетер менен дароо суук чырайт. Болгон бүткөндүн баарын үстүңөргө жамыңгыла, деди Лама бус мен өзү да уктоочу мүшөгүнө кирип жатып. Алар жаң эле уйкуга кетели деп тынчып калган кезде бирөөлөрдүн басып келген дабышы угулду. Таксыр бус мен, силерди биздин жол башчыбыз сүйлөшүүгө чакырып атат,
dedi gelgen ün. Emne deysin? Sen kim? Силерди кубанычтуу сүйлөшүүгө чакырып атат. Ким? Биздин жолбашчыбыз. Лурган 2. Баарыбыздыбы? Баарыңарды. Же мен элеби? Жок, баарыңарды. Кап, деди лама бус мен ичинен өкүнүп. Ойдо жок нерсенин чыга калганын кара. Барбай коюшка болбойт эле. Же мен өзүм жалгыз эле бара берсем бе? Деген да ой кылт этти. Бирок ал дагы опурталды. Mania sonu Tibet'tin jetekçisi jalgız gana Busmen'ge tapşırgan. Jansakçılarga köp jıldan beri işeniş jok. Çetinen satılıp kete berişet. Akça degen Azezil emneni gana kılbayt. Barabızbı je jokpı taksır Busmen, dedi bagajnikte jatkan polisiyay çoro giyme töşögünü başın çıgarıp. Oylonu atam. Batırak oylon soğuz eken. Baroga tura gelet, dedi Busmen akırı. Анткени дал өзүнүн дроппаларга нечен жолу иш түшмөк. Джиптин фарларынын жарыгы көзгө сайса көрүнгүс караңгыда жаткан дроппалардын топурак үйлөрүн бир ажайып жалпылдатып, иттерин болсо ийиндерине кийре-кийре качырды. Сыртынан караңгы көрүнгөн үйдүн ичи бирок кыйыл эле жарык экен. Жанар таштар күйүп турат үйлөрүндө. Деп лама бус мен артында келаткан маниясого шылырап койду. Лурган 2 деген такыр эле салмагы жок сыяктанган, бирок негедир узун бойлуу арык киши экен. Бардыгы тең бус менде туурап, Лурган 2 менен чыканактарын тийгизип учурашты да, үйдүн төрүндөгү секичеге кыркалекей отурушту. Кызык жери үй ичиндеги кыбыраган бардык жумушту жолбашчы деген Лурган 2 жалгыз өзү жазап жүрдү. Аялы, бала чакасы көрүнбөйт. Жолбашчы бир тутам жыттуу чөптү Кытай зажигалкасы менен күйгүздү да, жайпак табакка салып туруп ортого коюп койду. Чөптүн жыты бир ажайып буркурайт. Андан соң жолбашчы нарыдан алып чыгып, ар бир кишиге бирден тал башка бир чөптөн карматты да, ошону тигил отко күйгүзүп алгыла деп ишарат кылды. Лама бус мен башта жасап жүргөндүк кылып дароо ордунан туруп барып, күйгөн чөбүн жыттаган бойдон кайра ордуна келди. Улуу урматтуу жолбашчы Лурган 2, бизди урматтап, сый көрсөтүп атканыңыз үчүн өтө разыбыз, деди анан ал ордуна отурбай тикелеген тейде. Аңгычакты меймандардын бардыгы жашыл жалын чыгарып күйгөн жыттуу чөптү бирден-бирден кармап отуруп калышты. Жыттагыла, кайгы кападан, сар санадан көңүлүңөр арылып, дилиңер тазарат, бул чөп көңүлдүн дарысы. Бул чөптү эмне деп атайсыңар? Деди маниясы сөзгө аралашып. Менеп деген чөп. Силердин планетада жок. Уругун Сириустан ала келгенбиз. Африкадагы догон туугандарыбыз өстүрө албай койду. Ысык жерде өспөйт экен. Сириуста аба ырайы кандай? Деп сурады маниясы. Ата бабаларыбыз айтат, мелүүн деп. Жай кыш деген болбойт. Ар дайым бир калыпта. Биякта эмне тамак жейсиздер? Деп жансакчы чоро суроо таштап калды. Ошентсе жолбашчы шашлыш ордунан тура калды. Сиз тамак жейсизби? Ап келип берейинби? Жок, рахмат. Биз азыр эле кечки тамагыбызды ичтик. Мен тим эле кызыгып сурап атам да. Биз тамагыбызды да мекенибизден ала келгенбиз. Мынакей көрөсүздөрбү? Лурган жолбашчы туурадагы каалганы ачып, меймандарына бир бөлмөдө шагы ийилип өсүп турган төө бурчак сыяктуу өсүмдүктү көрсөттү. Мына ушунун жемиши биздин тамагыбыз. Силерче айтканда жайдыргыштыр тынымсыз түшүн берип турат. Бизге башка эч нерсенин кереги жок. Эт жебейсиздерби? Эт жеген бизде абдан чоң күнө. Биздин денеге керектүү заттардын бардыгы ушул старонун курамында бар. Бул биздин дене тамагыбыз. Африкадагы догон туугандарыңар менен байланышыңар барбы? Маниасо улам дилгирленип суроо сураган сайын лама бусмендин тынчы кете баштады. Байланыш мурда бар болчу. Ал турмак мен өзүм ошол жактан келгем. Догонмун. Улам доор өткөн сайын бардыгынан ажырап аратабыз. Догондор Сириустан бизге караганда алдаганча мурда түшкөн. Алардын түшкөнүнө 20,000 жылча болуп калды. Биз болсо 1014 жылы түшкөнбүз.
Эки учурда тең учуп жүргөн, силерче айтканда космикалык корабльдерди биз кырсыкка учуратканбыз. Болбосо силердин жерде сыноо өткөргөн соң кайра эле кечмек экен биздин ата-бабалар. Жер планетасынын биоэнергиясы өтө эле алсыз болгондуктан биз биякта эң оболу ичибизде жанып турган жарык нурдан айрылдык. Андан кийин мейкиндике учуп жүрүү жөндөмүбүздөн айрылдык. Андан кийин Лурган тез нары карап кетип кайра бурулду да сөзүн улады. Андан кийин Сириустагы бардык сыйкырдуу касиеттерибизден ажырадык да дал силерге окшоп калдык. Мына жер планетасынын кылганы. Албетте, силер мен сөзүмдү туура түшүнөсүңөр деп ойлойм. Бизде мисалы мен деген өзүмчүл сезим эч кимде жок. Төрөлгөндө эле менсиз төрөлөбүз. А силерде бул сезим эң биринчи орунда турбайбы? Ошондон улам бардык жамандыктар менен адилетсиздик ар кимди биротоло ээрчитип алган. Маниасонун көздөрү жайнап, бүт тулкусу менен Лурган экинчиге магнит сымал тартылып баратты. Мекениңерде силерди унутуп коюшканбы? Эгер алар унутса, өзүңөр жол издебейсиңерби ал жакка кетишке? Деди жаш жигит жалындап күйүп. Биз айттым го, жер адамдарына окшоп калдык. Алар болсо күн сайын, саат сайын жерди айланып учуп жүрүшөт. Бирок бизди алып кетише элек. Антсе да биз эч убакта үмүтүбүздү үзбөйбүз. Анткен менен алар башкаларды болгондо да жер адамдарын силердин Сириуска алып кетип атышпайбы? Буга дейре жигитке анчейин байкоо салбай отурган Лурган жолбашчы Маниасону жашыл сүйрү көздөрү менен алайып карап калды. Ооба, билебиз, угуп атабыз. Алар жердеги ак жеринен өлүмгө кете турган адамдарды Сириуска алып кетип куткарып атышат, деп оозун кыбыратты. Ошондон баштап дропалардын жолбашчысы Лурган экинчи Маниасодон таптакыр көзүн албай калды. Сиз менен бетме-бет кененирээк сүйлөшүүгө мүмкүн болор бекен, деди ал Маниасого түздөн-түз. Тилекке каршы, деп ошондо Лама Бус мен чебелектеп капталдан чыга түштү. Тилекке каршы бизде азыр андай мүмкүнчүлүк болбой турат. Биздин өтө зарыл башка иштерибиз бар эле. Андан көрө ошого жардам бере аласызбы? Лурган экинчи дайым даярмын дегендей ишарат кылып ордунан элпек турду. Отура берсеңиз экен, деди Лама Бус мен шашып. Мен а дегенде сизге түшүндүрөйүн. Силерден жогорку тетиги кызыл тоодогу үңкүрдө бир адам сүгүт салып отурат. Манак тоодай. Менин байкашымда жеке сиздин өзүңүз менен ал адам жакшы мамиледе болуу керек. Ошон үчүн башка жерди коюп, дал силердин жаныңарга келген да. Ошол манакты бир зарыл ишке көндүрүү керек болуп атат. Сиздин жолбашчылык улуу даражаңыз гана ал манакка таасир этчүдөй. Бизге моюн сунбай жатат. Мунуккандан кийин Лурган экинчи кызыгып алды калды. Кадим жаш балага чоң кишинин суроосун бергендей мукактанып унчу калбайт. Анын акыбалын көрүп турган Маниасо акырын устатына шыбырады. Сиз буларга түшүнүксүз өтүнүчтү айтып койдуңуз окшойт, урматтуу лама. Экинчи кайталабаңыз. Анан эмне кылам? Айлам кетип атпайбы? Коркпоңуз, урматтуу доодай макул болот. Эртеси окуя дал Маниасо айткандай болду. Лама Бус менеко кайрадан манак доодай отурган үңкүргө келишкен болчу. Оп мане Патмахум, ата, сиздин ички туюмдарыңыздын ырат болушун тилеп келдик, деди Лама Бус мен баягы эле бир жеңдей тешке эңкейип. Ошентип ал оозун жыйып алгыч эле ортосунан ичке чарк менен байланган бир түтүк кагаз тигил тешиктен сыртка ыргып чыкты. Лама Бус мен сүйүнүп кетти да бетине урган кагазды дароо ала коюп эки жакты карады. Мынакей биздин издегенибиз, деди ал Маниасого. Бул деген кара сыйкырдын нускасынын тексти. Кайнатам муну небак өрттөп салдыбы деп корктум эле. Өмүрүндө эч кимге берип көргөн эмес. Акыры биздин колго тийди. Эми улуу даражалуу Далай Ламанын тапшырмасын сиз экөөбүз аткарабыз, урматтуу Маниасо. Миларепа же болбосо анын түгөйү Маниасо эч убакта менин пирим болгон эмес.
деген ичкериден манак доодайдын кирилдеген ачуу үнү чыкты, аңгычакты. Ошон үчүн ал кара сыйкырдын нускамасын менден тартып алды. Мен берген жокмун. Маниасо өзү тартып алды. Эми көрүп ала бергиле. Канчалаган адамдардын баш сөөктөрү анын баскан жолунда томолонуп жатаарын. Көрүп ала бергиле. Кан жуткурлар. Лама Бус мен бул каргашалуу сөздөн Маниасону тез алып качам деп шашкандыктан кайнатасына рахматын да айтпай коштошпой дагы жипти көздөй энтеледи. Ызасына чыдабай эмне айтканын билбей атат ал жыганчал. Деди анан машинага отуруп жатып ал. Ошо кезде Маниасо анын жүзүн капыстан даана көрүп калды да таңыркады. Нускама колуна тийгенине сүйүнүп аткан сыган Лама Бус мендин ичи толо нааразылык менен кайгы эле. Маниасо миң салаа болгон Баян Хара Ула тоолорунун тереңиндеги дропалардан алыс кук эткен кузгундун үнү кулбаган бир кызыл чаптын үңкүрүндө жалгыздыкка камалган. Үңкүрдүн оозу бек, ылдый жагында гана аба кире турган бир, үстүндө аба чыга турган бир тешик бар. Ичинде болсо мисте майга куурулган 2 пакет арпа бадырак. Анан атайын жасалган челекте эскирбей турган суу. Үңкүрдүн ичин жарык кылган жанар таш, адамдын гир когу чыга турган атайын жең. Бул кара сүкүттө Маниасо туура 3 ай 3 күн отурушу милдет. Сүкүт бузулбас үчүн Лама Бус мен жан сакчылар менен машинанын үнү угулгус алыста. Кырдын ары жагында жайгашкан. Үңкүр жакты алыстан турнабай менен кароого да болбойт. Алардын милдети Маниасо отурган капчыгай тараптагы кулак мурунду кескен табигый тынчтыкты бекем сактоо. Ал жака кыбыр жан өткөрбөй кайтаруу.